17. bölüm Hicrattın 9. yılı Tıgırıkkı vali cana zeket kızmatkerlerinin cün ötülüşü Hicrattın 9. yılı Muharram ayı Bu mezgilge çeyin göktögün ruhlar İslam'a giriw sıymığına jetişti. Göktögün mamleketler İslam aymağına koşulgan ele. Emi bu mamleketlerden başkarılısı Kalkına bolsa atkarçu milletlerinin bildirilüsü gerek bolçu. Mınday maksatta Rasul-u Akram Hicrattın 9. yılının Muharram ayında İslam mamleketlerinin gevirlerine vali, mında çetkanda gubernator, menen koşup elden zeketçino kızmatkelerinde dayındap jönöttü. Rasul-u Akram'dın jönötkün Valileri menen zeket kızmatkerlerine bergen buyruğu jana kengeşi mınday bolçu. Kalktın kemçiliklerine geçirimdüülük menen karagıla. Jakşı görgün düynösün alıştan sak bolgula. Yemendin sonun şaar aymaktarının biri sana jana oşol ele Yemendin Hadramut aymağı menen Sulaymdar, Muzaynalar, Juhaynalar, Kilab uğuldarı Kab uldarı Rasul-u Akram'dın vali jana zeket kızmatkerlerin jönötkün mamleketlerden jana uruulardın gebirleri ile. Bul valiler şaar başçıları. Başkaru işleriminen alek boluudan bölük el içinde çıkkan maselelerde de karaştırıp alardı İslam ökümdörü boyunca çeçüğü hareketten işçü. Zeket kızmatkerleri olsa bargan uruularga İslam'dan zeket milletlerin düşündürüp, baylardan karcılık ibadatı orundatu gerektiğin bildirişçü. Gebir uruğular bol milletlerde cahtıru minen işge aşırıştı. Uruğulardın gebirleri olsa, adegende bol karcılık milletti uğur görüp, kızmatkerlerde cahtırışkan yok. Birok andan giyin bol hareketlerinden başlatıp, zeketlerin bir yönü başlaştı. Madinaga ökülçülüktördün top tobu menen gele baştoosu. Mekke'nin bağıntılışı İslam'dın en jarkın, en abroylu jeñişi oldu. Antkeni uşul jeñişten kiyin köp jıldan beri Hazreti Rasulullah menen Kurayş müşriklerinin ortosundagı bolup kelgen ayoosuz güreş İslam'dın jeñip çıguusu menen ayaktadı. Arabistan'dagı uruularda köp jıldan beri ulanıp kelgen Бұл қату қармашуыны астейділ байқап келішкен. Алғач, бұл күрішті Расулу Кибри Яузды ұруысы құрайштар менен жекеме-жеке қалтыруыны туыра көрішіп. Аны ұруысы құрайштар менен жекеме-жеке қалтырғыла. Егер ал ұруысын женіп шықса, шек күмінсіз анын сөзі чындық. Ал пайғамбар, деп айтышқан. Ошентип, айланадағы ұруылардың жақшылап көз салған Бұл қату күріш Меккенің бағын ұсыменен Исламдың үстемдігі қапыршылықтың жойылышы жана айласын таппай қалышыменен аяқтады. Мұндан ары алар үшін бір ғана жол қалды. Исламдың мейірімді құчағына біріншілерден болып кіру өлі. Меккелік мүшіліктер ұшыншалық қату душмандығына жана қуатына қарай тоқтату алышпаған мүдөөнү Özlerinin da toktutu albaşın jana jayılusuna joltu bolu albaşın jakşı bilişti. Uşul sebepten ulam Mekkeni bağıntuunun giyinki ele gündöründü Hicrattın 9. yılının başında tegerekteki uruulardın musulman boluş üçün Madinaga ağılıuları küçödü. Mınoşunduktan bul jılga ökülçülüktör jılı degen ısım da berildi. Bul gelgen ökülçülüktördün bardığın Пайғамбарыбыз мықты тосып алып, аларды ыза аттап сыйлады. Бұл өкілчіліктің арасында ар таптағы кішілер бар болчу. Бардығы Расул-у Акрамдың ұлу ақлағы менен жақшылығына, сахабаларының назик жана адамгершіліктүү іш-аракет мамилелеріне таң қалышып, жұрттарына қайтып жатышты. Тамим урусының өкілчілігі Мадинада. Hazreti Rasulullah Hicrattın 9. yılının Muharram ayında sahabalarından Busur bin Sufyan'dı huzalıklardan
Kaab urusuna zeket çoğultu üçün jönöttü. Kaab uğulları malının zeketin özünçö çıkarıp dayındap koyuşkan. Bir oşol ele jerde jaşagan Tamim urusu ötü ele köp maldın берилүүсүнө каршы чыгышып, ал эмес кылычтарын сууруп, Бусур азреттерин өлтүрүп коюштан да кайтышпаарын билдирүүдөн тартынышкан жок. Мындан улам Бусур разиялуу ханга Мадинага кайтып, ал акыбалды Расулу акрамга түшүндүрдү. Аллахтын Расулу 54 атчан менен Уяйна бин Хысынды Тамим уулдарына жөнөттү. Уяйна бин Хысын Тамим уулдарын Kapiletten basıp girdi. Bir tavulcu, 11 erkek, 20 ayal, 30 day balanı tutkunga alıp Madinaga kaytıp geldi. Uyayna bin Hısındın Madinaga kaytkanınan göğütböy, zeket birbey güşürgün Tamim uğullarınan ökülçülük Paygamberimizdin aldına geldi. Toptun içinde belgülü çeçen jana akındarı da var ele. Maksatı tutkundardı kaytarıp alıp olçu. Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem аларга максатыңар эмне деп сурады. Биз Тамим уруусунанбыз. Силер менен ыр жана мактануу боюнча жарыш уюштурсак деп акын менен чечендерибизди алып келдик дешти. Бир аз жылмайган Paygamberimiz мен ыр айтууга милдеттендирилбегендей эле мактанууга да буйрулган эмесмин. Мунун арды кыла албайм. Бирок кана болгон нерсеңерди ортого төккүлөчү көрөлү деди. Мындан улам Тамим уруусунун Утарит деген төкмө акыны орунан туруп уруусун мактап бүткөн соң биз менен жарышка чыга турган санап өткөндөрүбүздүн окшошун санасынчы, төксүнчү көрөлү деди. Тамим уруусунун төкмөчүсү сөзүн бүтүрүп ордуна отургандан кийин Расулу Кибрия Сабит бин Кайска Turup mınamının sözüne cevap ver de buyruk verdi. Sabit Razialu Khan'a öyde turdu. Murdatan aldın ala dayardığı bol boston. Allah'tın uluğuluğun dağıtap, Rasulullah'tı mahtap, Tamim derdi bolsa ayran tangaldırgan balagattu tasirli sözün tögü aytı. Hazreti Sabit tömündögülür daytkan. Maktulur bolsun Allah'ka, Жер асманды жаратып аларды башкарган ал, анын жакшылыгы, жомарттыгынын чыгармасы болбогон эч нерсе жок. Биздин ар жерде жеңип чыгуубуз да, үстөмдүгүбүз да анын кудуретинин чыгармасы. Ал инсандардын арасынан эң кайрылуусун тандап пайгамбар кылып жөнөткөн. Ал пайгамбар ата жагынан инсандардын эң абройлуусу Söz жагынан эң туура сөздүүсү, эне жагынан болсо инсандардын эң үстөмү. Аллах ага китебин түшүргөн, кулдарынын ишеничтүүсү, ааламдын да эң тандалганы кылган. Кезек акындардын өнөрлөрүн төгүүгө келди. Алгач Тамим уруусунун акындарынын бири туруп, өздөрүн мактаган ыр окуду. Ал ырын бүтүрөөрү менен Расулу акрам акыны Хасан бин Сабитке «Тур, Хасан, мына ул кишин нырна жооп бер» деп буйрук берди да Аллах Таала Расулу салаллаху алейхи ва саламды коргоп жатканда Хасанды сөзсүз түрдө Жабраил аркылуу колдойт деди. Ааламдын мырзасын коргоо сыймыгы мойнуна жүктөлгөн Азрети Хасан сүйүнгөнүнөн толкундап өйдө турду. Узакка созулган ыры менен Тамимдик акынга жооп айтты. Ырында исламдын бөлөктө жоксулуулугун, улуулугун жана артыкчылыгын учкул жана ачык айкын тарызда төктү. Мусулман төкмө акындын Тамим уулдарынын төкмө акыны менен чеченинин да сонун сөз жана ыр тартуулашы пайгамбарыбызды да ошол жердеги сахабаларды да сүйүндүрдү. Тамим тобу исламдын акыны менен Чеченинин алардыкынан жогору экенин көрүп унчукпай калышты. Башчыларынын бири Акра бин Харис мындай деп айтууга мажбур болду. Аллахка касам ичем, бул затка Азрети Пайгамбар салаллаху алейхи ва саламга ар качан кайыптан жардам кылынат. Ал сөзсүз жеңип чыгат. Бүт нерседе бардыгына
üstün болууда, анын чечени чеченибизден, акыны акыныбыздан жогору турат. Үндүрү да үндүрүбүздөн жандуу, катуу. Акра бин Хабис Азрети Расулуллахка жакындап келип, шахадат келмесин айтып, мусулман болду. Анын артынан калгандары да ыйманга келди. Мындан улам Расулу Акрам өкүлдөрдүн ар бирине белек берип, туткундарды кайтарып берди. Асад уулдарынын өкүлчүлүгү Мадинада. Хижраттын 9-жу жылы, Мухаррам айы. Мадинага келген өкүлчүлүктөрдүн бири 10 кишиден турган Асад уруусу болчу. Мусулман болушканын Расулу Акрамга билдиришкен соң, "О Расулуллах, ар ким каатчылыктан, ачарчылыктан кыйналгандан кийин келип мусулман болушууда. А биз болсо өз ыктыярыбыз менен келдик. Бөлөк уруулар сыяктуу сени менен салгылашпай мусулман болдук" деп айтышты. Бул сөздөр менен алар мусулман болушкандыгы үчүн пайгамбарыбыз аларга ыраазы болушу керектигин айткылары келди. Мына ошонун артынан көптөгөн жакшылыктарга, ырооларга жетсек керек деп үмүттөнүшкөн. Жаңы эле мусулман болушуп, исламдын учу кыйырсыз маңызын түшүнө элек болушкандыктан мына ушул тарызды мамиле кылып жаткандары айкын эле. А чынында ыйманга келүү менен өздөрүнө гана пайда келтиришкен эле. Ыймандын аркасы менен түбөлүктүү жашоолорун кыйроодон куткарышкан болчу. Ыйман келтирүү менен Расулу Акрамдын жеке өзүнө албетте эч кандай пайда камсыздай алышмак эмес. Ушуга байланыштуу бул өңүттөгү аракеттери орунсуз жана ислам рухуна ылайык эмес эле. Курандын түшүрүлгөн улуу аяты муну ортого койду. Эй Расулум, алар исламга киришкендиктерин сага айтышат. Сен аларга мусулман болгонуңарды мага милдет кылбагыла. Тескерисинче, эгер силер чынчыл болсоңор, силерди ыйманга келтиргендиги үчүн Аллах силерге милдет кылат деген. Хужурат сүрөсү 17-чи аят. Момундун ыйман келтирген кишинин вазыйпасы ааламда эң улуу жана эң жогорку акыйкат. Ыйманга жеткен үчүн жаратуучусуна шүгүр жана мактоолорду айтуу. Мындан башка ыйманына карата эч бир материалдык жана руханий пайда күтпөшү керек. А түгүл жүрөгү менен да самабашы керек. Анткени ыйман нематына ээ болуунун жана мусулмандык сыймыгына жетүүнүн сыйлыгы акыретте болот. Жакшылыгы, жоомарттыгы кенен Аллах ошол теңдешсиз сыйлыкты аркы дүйнөдө ыроолойт. Ыйман жана Куранга тиешелүү кызматтардын сообу менен сыйлыгы да акыретте берилет. Андыктан ыйман келтирип мусулман болгон, Куранга, исламга кызмат кылган мусулман бул кызматтар үчүн дүнүйөлүк бир сыйлык пайдаларды күтпөшү керек. Күтүп жүрөгү менен кааласа, диндеги ыкласын жоготкон болот. Ыкластын жоголусу болсо, ибадаттардын кабыл болуу сырын жоюп салат. Аллах сактасын, инсанды руханий жактан банкрот абалга түшүрөт. Муну менен бирге ыйманга жана Куранга кызмат кылган бир инсан каалабаса да, жүрөгү менен арзу кылбаса да, бул кызматынан улам материалдык бир сыйлыкка жетсе, муну Аллахтын ага берген белеги деп билип, бергендерге милдеттүү болбошу керек. Айрыкча бул материалдык пайда жана акы динге кылган кызматымдан улам берилип жатат деген сезимге азгырылбаш керек. Тай уруусунун бутканасынын уратылышы. Тай уруусу берешендиги менен эл оозунда айтылган атактуу Хатам Тайдын уруусу болчу. Йеменде отурукташкан. Хижраттын 8-чи жылында Хатам Тай дүйнөдөн кайтып, уруу башчылыгын уулу Ади өзүнө алат. Мекке багынтылгандан кийин Арабстандын ар тарабы буттардан тазаланып, бутканалар уратылып жатканда, бул уруунун бутканасы алигиче ордунда турган. Фулс деп аталган буттары да али кулатыла элек болчу. Расулу Акрам саллаллаху алейхи ва саллам хижраттын 9-жу жылы
Rabiullahir ayında Hazreti Ali'ni ansarlardan çoğdurunan 150 kişilik küş menen Fulustu uratuğa cönüttü. Hazreti Ali radiyallahu anh'a kol astındağı mücahitler menen Tay urusunun yurtuna vardı. Tay uğulları mücahitlerge karşı çıkıştı. Soğuş baştaldı. Düşman bir top joğutuğa uçuradı. Müslümanlar soğuşta jeñip çıkışıp, göptögön tutkun jana göp ölçöndögü oljogo ee boluştu. Butkanası ekinçi kalıbına keltirilgisi kılınıp, mücahitler tarafından kulatıldı. Fuls attuu buttarı talkalanıp jığıldı. Uruu başçı Adi bin Hatam bolso, Hazreti Ali radiyallahu anh'a kelelektele kabar ugup, Siriya tarafka kaçıp ketkendikten kolgo tüşkön emes. Birok tutkundardın arasında Hatam Taydın Saffana degen kızı var ele. Saffana'nın suranıçı. Hazreti Ali milletin atkargandan giyin, tutkundar menen olcolordu alıp Madinaga kaytıp geldi. Tutkundardın biri Saffana Paygamber Meçitinin eşigine jakın bir bölmögö jaygaştırıldı. Abdan ziyindü, oor basırıktuu ayal ele. Gündördün birinde Rasulü Akram oşol bölmönün janınan ötüp baratkanda Saffana tura kalıp, "O Rasulullah, atam düynödön ötkön, bir tuğanım bolsa kaçıp ketken, kutuluu üçün berer eşinesem jok, erkindikke çıkuu üçün uluu keçirimdüülüğüngö, мээримдүүлүгүңө жана боорукерлигиңден үмүт көрмүн" деди. Расул Акрам саллаллаху алейхи ва саллам анын ким экенин сураганда Саффана өзүн мындайча таанытты: "О Расулуллах, мен үй бүлөлөрдү коргогон, туткундардын жибин чечкен, ачкаларды тойгузган, жылаңаштарды кийгизген, мусапырларды сыйлаган, тамак берген, саламдашууну жайган Hatam Tay degendin kızımın." Saffana'nın özün uşintip tanıştırganına razı bulgun Rasulü Akram, "Senin uşul aytkandarın çındığında momundardın sıfatları, kan ele atan musulman bolu ötkündü, anı Allah'tan ırayım tilep eskermek biz" dedi. Bul sözlerminen Paygamberimiz manilü bir çındıktı belgilep ketti. Al çındık, kapırdın ar bir sıfatı kapır emes degen çındık. Oba, Hatam Tay musulman emes ele, jana musulman bolbostan öldü. Birok jogoruda aytılgan sıfatları musulman sıfatı bolçu. Rasulü Akram bul sözler menen Hatam Taydın musulmanga ılayıktuu sıfatların maktap baa berdi. Maktap ele kim bolbostan Saffana'nı da boşotup erkindikke çıgardı. Tatık tuulardan мээрими менен кечиримдүүлүгүн эч аябаган Расулу Кебриябыз Саффанага көптөгөн белектерди, кийим кечек жана жолго керектүүлөрүн берип, ишенимдүү топ менен Шамга бир тууганынын жанына жөнөттү. Түз эле Шамга барган Саффана бат эле бир тууганын таап алды. Пайгамбарыбыздан көргөн адамгерчиликтүү мамилени айтып берди. Бир тууганына көрсөтүлгөн бул мээримдүү мамиле Adi'din içki dünyasını tolkutup, "Bul kişi jönünde oyun kanday?" diye suradı. Ağlamdın sıymığının kuttu cüzün bir ele görgön jana anın adam gerçilik mamilesine tuş bolgon Saffana olku solku bolboston, "Menden suraçı bolson darbo varıp ağa başı yüngdü geniş berem" dedi. Adi azga oylanıp kalganın görgön karındaşı, "Emniganche oylandın? Eger al paygamber bolso, ага тезине моюн сунуу менен улуу жакшылыкка жетесиң. А эгер өкүмдөр болсо деле эч нерсе жоготпойсуң. Йемендеги салтанатың сенде калат. Анын үстүнө кордолбойсуң" деди. Ади карындашынын кеңешин туура көрдү. Дароо Мадинага келип, пайгамбарыбызга жолукту. Атасындай атактуу бул кишини Адрети Расулуллах өз үйүндө сыйлап конок кылгысы келди. Мечиттен чыгып Kuttu üyün gözdöy birge basıp baratışkanda aldılarından bir ayal çıkıp özünün muhtarlığın göpköçeğin tüşündürüp girdi. Hazreti Rasulullah sabırdoğuluk menen oñtoysuzdan bastan anı uğup çattı. Paygamberimizdin al ulgaygan ayalga kılgan jakşı nazik mamilesin görgön Adi özünü özü kuyröndü. "Allah'ka kasam içem, bul ökümdar emes,
өкімдар болбосо анда ықтымал пайғамбар бірге бақыт толған үйіне пайғамбарыздың үйіне барышты. Пайғамбарыз адейді жүн төшөккө отургузгусу келді. Бирок ал ыраазы болбостон ал жакка пайгамбарыбыз отурушун суранды. Бирок пайгамбарыбыз болбой эле Адидин отурушун суранды. Ошондо гана Ади өтүп жүн төшөккө отурду. Азрети Расулуллах бул кымбаттуу коногунун маңдайында жайдак жерде отурду. Пайгамбарыбыздын конокко көрсөткөн сый жана кичи пейил мамилеси Адидин көңүлүн жумшатып, ыйманга дагы жакындатты. Мындан соң Азрети Расулуллах аны мусулман болууга үч кайталап чакырды. Бирок ошондо Ади чакырууга оң жооп бергенден качты. Мен христианмын, деди. Мындан улам ааламдын мырзасы: Эй Ади, сен балким анын динине инсандардын алсыздары жана кедейлер гана кирип жатат деп айтылуусунан улам исламга кирбей жаткандырсың. Аллахка касам ичем. Ушундай бир күн келет. Мусулмандар ушунчалык көп байлыкка жетишкендиктен мал-мүлккө муктаждарды таба албай калышат. А балким мусулмандар аз, душмандары болсо көп деп мусулман болбой жаткандырсың. Сен хияраны билесиңби? Мына ушул дин ушундай бир коопсуздукту камсыздайт дейсиң. Бир аял киши жалгыз эле Аллахтан бөлөк эч кимден коркпой таваф кылууга хиярадан чыгып Каабага чейин бара алат. Бул сүйлөшүү Адидин көңүл эшигин исламга ачкандыктан ошол жерде мусулман болуу сыймыгына жетти. Улуу сахабалардын бири болгон Ади бин Хатам мына ушул киши болот. Пайгамбарыбыздын Нажашинин каза болушун айтуусу. Хижраттын 9-жу жылы Ражаб айынын бир күнү эле Адрети Расулуллахтын жанында бир канча сахаба бар болчу. Бир кезде бүгүн силердин салих, диндар бир тууганыңар каза болду. Туруп намазын окугула деп буйурду. Сахабалар дароо даярданып Адрети Расулуллахтын артында сапка турушту. Салих бир тууганы үчүн кайып намазын окушту. Намаздан кийин Расул акрам бир тууганыңар Нажаши Асхама үчүн Аллахтан кечирим сурадык, деди. Сахабалар салих бир туугандарынын Хабаш өкүмдары Асхама экенин билишти. Мадинага бир аптадан кийин жеткен кабар Хабашистан императорунун так ошол күнү каза болгонун билдирди. Хабашистандын Нажашиси Асхама Адрети Расулуллах тарабынан катар кылуу Хижраттын 7-нчи жылында исламга чакырылган. Асхама дароо мусулман болгон. Мусулман элчиге да мына бул өкүмдарлыктын ордуна Араб Мухаммад саллаллаху алейхи ва саламдын кызматчысы болсом гана ага кызмат кылуу падышачылыктан дагы жогору деп айткан эле. Пайгамбарыбыздын жубайларынан бир айга узак туруусу. Хижраттын 9-жу жылы ислам нуру бүткүл айбаты улуулугу менен Арабстан жарым аралын камтыды. Эми Адрети Расулуллахтын колунда көптөгөн материалдык мүмкүнчүлүктөр бар эле. Ислам мамлекетинин байлыгы көбөйүп, мусулмандардын материалдык абалы абдан оңолгон. Ар түрдүү мүмкүнчүлүктөргө жеткен болсо да, Адрети Расулуллах бай, жыргал, шөкөттүү жашоого кызыкпастан жупуну жашоосун уланта берди. Бирок жубайлары болсо аял затынын табиятындагы кооздуктарга, зыйнатка кызыгуу жана ынтаалуулуктун түрткүсү менен дүйнөнүн кийим кече зыйнаттарынан, молчулук токчулугунан пайдаланып өз насиптерин алгылары келди. Ошон үчүн кез кезде пайгамбарыбыздын айланасында топтолушуп, биз да бөлөк аялдар самаган зыйнаттарды каалайбыз дешип, ар кимиси өздөрүнүн каалагандарын санап киришчү. Бирок пайгамбарыбыз өзү жөнөкөй жупуну жашоо өткөргөндөй эле жубайларынын да жөнөкөй жашоо өткөрүүлөрүн жана буга ыраазы болууларын каалаган. Ошон үчүн каалоолоруна оңдуу жооп берчү эмес. Анын үстүнө жубайларынын ушундай арзууларынан улам куттуу жүрөгүнүн тынчы кетет. Пайгамбарыбыздын күндө асыр намазынан кийин жубайларын кыдырып
Allah'u aldarın surap, zarılçılıkların anıqtaçı adatı var ile. Şam'da gezek kaysı juvayının bölmesine tuş gelse, başka kalan juvayları da cin alıp mayekteşişçü. Andan son ar kimisi bölmelerini tarkap getişçü. Bu adatka aylangan ziyaratta juvaylarının ar biri canında bar azık oqattan paygambarımızga ikram, tartu kılışçı. Gündördün birinde Hazreti Zeynep binti Cahş enevizge bir çanaş bal beleke gelip kalat. Hazreti Zeynep Resul-i Ekrem'in ağır bir gelişinde abdan jakşı görgön balınan şerbet dayardap sıylaçu. Uşul sebepten ulam Hazreti Resulullah Zeynep'tin üyünde başkalardıkınan görü kalçu. Bu laval Hazreti Ayşe'nin göz jazdımınan kalgan jok. Buğa kızıgıp köpkö karmalıp kalışının sebebi bal şerbeti ekenin küngü arkılı bildi. Hazreti Ayşe'nin tapşırması. Hazreti Ayşe menen Hazreti Zeynep'tin ortosunda negedir atandaşuu bar ele. Atıgül munun aylan paygambarıbızdın pakiza juvayları iki topqa bölünüşkön. Hazreti Savda, Safiya jana Havza radiyallahu anhunna Hazreti Ayşe tarafta. Ummu Salama, Ummu Habiba, Maymuna jana Juvariya radiyallahu anhunna Hazreti Zeynep binti Cahş'tın toğun tüzüştü. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'din Hazreti Zeynep'tin bölmesinde aşıkça kalganına tasirlengen Hazreti Ayşe işke girişti. Öz tarafındağı ayındarda çoğultup alarga mınday tapşırma verdi. Resulullah bir özge gelgende mınday soru berebiz. O Resulullah, mağafir jediniz be? Deybiz. Resulullah jok de. Biz anda bul kanday jit dep suraybız. Albette al Zeynep mağa bal şerbetin berdi dep jawap beret. Oşonda biz demek oşol baldın arısı Urfut bağının balın çoğultkan eken da dep aytabız. Mağafir mağfurdun göptük türü. Mağfur bolsa jaman jittu Urfut bağının jabışkaak tattuu birok jaman jittuu çayırı. Alamdın sıymığı bul jittu jaktırç emes. Hazreti Ayşe anısın bilgen üçün bul tapşırmanı koygon. Paygambarıbız bir günü Hazreti Hafsa'nın bölmesine girip baratkanda o Resulullah mağafir jediniz be dep soru uzattı. Paygambarıbız jok dedi. Hazreti Hafsa anda bul kanday jit dep suradı. Paygambarıbız Zeynep binti Cahş'tın üyünde bal şerbetin içkem dedi. Oşondo Hazreti Hafsa demek oşol baldın arısı Urfut bağınan bal çoğultkan eken da dedi. Anda Resul-i Ekrem ikinci anı içpeyim dep kasam içti. Andan son mına kasam içtim. Munu Ayşe'ga da bölükke da uğuza görbe dep buyurdu. Uşuntip paygambarımız juvayların ırazı kılığı jana ortolorundagı sezilgen ayaldardagı tabiğı kızganuunun üy bülölük tartipke ters tasirinen alıs boluu üçün özünü adal tamak bolgon baldı paydalan boğu kasam içti. Koşunca düşündürme, bul jerdegi paygambarımızın adal nerseni aram kılışınan maksat nafsini oşol jerden tıyu olgun. Bul bolso Allah'tın adal kılgan nersesin akikatta aram kılıp aram deb esepteşemez. Antkene Allah'tın aram kılgan nersesin hiç kim adal kıla albayt. Adal kılgan nersesin hiç kim aram kıla albayt. Bir gana insan adal nerseden paydalanuda özün tartuu erkindigine ye. Uşuga baylanıştuu paygambarıbız adal baldı je şerbetti içünü özünü tıydı. Oşonduktan Allah adal kılgan nerseni kantip aram kıldı degen oy gelbesin. Munu bir neçe sır menen koşo jaşırıp jürüşün Hazreti Hafsa'ga katuu eskertti. Al turgay bul boyunca andan söz aldı. Koşumça düşündürme. Ayrım rivayetlerge karasak, paygambarıbız Hazreti Hafsa'ga özünün giyin Hazreti Abu Bakır'dan andan giyin Hazreti Amr'dan halife bolu turgandığın kabar bergen. Düşündürmenin ayağı. Paygambarıbızın baldı koldun bu boyunca kasam aytusundan ulam tümündögü ulu ayat düşürüldü. Ey Resulüm, Allah sağa adal kılgan nerseni, ayaldarındın ırazılığın izdep, emne üçün sen özünü aram kılasın. Бирок сен капаланба,
Allah Gafur, Rahim. Tahrim Suresi 1. Ayat. Hazreti Hafsa, Rasulü Akram'dın bul sırların jaşırgan jok. Göwetpöy en jakını Hazreti Ayşaga ugozdu. Alar kılığı kalgan juvayları ugoştu. Sırının jaşırılusun talap kılgan okuyanın açıkka çıkkanın Allah Ta'ala Rasuluna vahiy menen bildirdi. Paygamber juvaylarının birine sır aytkan ele. Бирок ал сырды жашырбай айтып койду. Анысын Аллах пайгамбарга билдирди. Пайгамбар ал айтылган кабардын кээ бирин аялына айтып, кээ бирин айткан жок. Ал муну аялына айткан кезде ал аялы муну сага ким кабарлады деп сурады. Ал баарын билүүчү, баарынан кабардар Аллах кабарлады деди. Мындан улам Хазрети Расулуллах Хазрети Хафсаны урушкан болду. Hazreti Ayşe ağa boluştu. Bari bir ozdun, düğünülük jaşoonun ziynatı, jana molçuluğu boyunca gebir kalı sunuştarın aytıştı. Paygamberimiz bu abalga kapalanıp, ayaldarının birbirin kızganusundan da kıcalat boldu. Mına şul sebepten ulam, göz karaşındağı düğünü jaşoosunun manisizdigin düşündürüp juvaylarına sabah beri üçün oşol ele bu vaqta, араларындагы кызганычка кайсылы бир деңгээлде бөгөт коюу үчүн жана жыйынтыгында алардын өзүнө болгон махабаттарын жана берилгендиктерин аныктоо максатында алардан бир ай алыс турууга ант ичти. Бул анттан кийин да Машраба деп аталган камыштан согулган бойродо жалгыз кала баштады. Мына ушул окуяга Ила окуясы деп айтылат. Иланын сөздүк мааниси Geskin ant, fıkh iliminde olsa, erkektin cubayına belgülü mönötke çeyin, jakında boğu kasam içüüsü. Ulu sahavalardın tınçsızdan uları. Paygambarımızdın Maşrabada jalgız turganı nukkan sahavalar, ayalları menen acıraştır de oylu alışıp, kıcalat buluştu. Hazreti Umar kıcalatı mınday bayanday. Madinanın avali aymağında jaşaçumun. Ансар кошунан бар эле. Экөөбүз кезектешип күндө Расулуллахты зыярат кылчубуз. Мен барганымда вахийже бөлөк маалымат болсо, коңшума алып келчүмүн. Ал барганда да ушинтип келчү. Кезек коңшумда болчу. Бир окумда келип, эшикти катуу такылдатты. Шаша буша эшикти ачтым. Эмне болду деп сурадым. Чоң балекет деди. Эмне болду? Касанилер Мадинага чабуул жасадыбы дедим. Жок. Андан да жаман нерсе болду. Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям жувайларын кетириптир. Эртең менен багымдат намазын окуп, кийинип алып, Мадинага түшүп келдим. Хафсага бардым, ыйлап жатыптыр. Эмнеге ыйлап жатасың? Мен сени бир нерседен, Расулуллахка каршы чыгуудан, андан бир нерсе талап кылуудан сактан деп элем беле дедим. Андан соң сурадым. Аллахтын расулу силер менен ажыраштыбы? Билбейм деди. Расулуллах каякта деп сурадым. Короовуздагы Машрабада жалгыз бой жашоого өттү деди. Турдум да Расулуллах турган жерге жакындап бардым. Эшигинде кызматчысы Рабах бар экен. Эй Рабах, Расулуллахтан кирүүмө уруксат сура. Рабах ичкери кирип чыкты да сураганыңызды айттым. Эч нерсе айткан жок деди. Кайтып мешитке келдим. Асхабы кирамдан кээбирлери минбардын айланасында кайгыга чөгүп Geberler ıylap çatıptır. Men de biraz oturdum. Birok sarsanam getpe koydu. Rasulullah'tın bölmesine gayra varıp Rabah'ka Umar'dın girüsüne uruksat sura dedim. Kızmatçı işker girip çıktı dağı sen turalı aittim. Eşnerse degen jok. Kayra meşitke geldim. Minbar'dın canında biraz oturdum. Kıcalatım menen kaygımdan kutul albay turdum. Kayra Rasulullah'tın bölmesine geldim. Ünümdü biyik çıkarıp Ey Rabah! Мен Расулуллахты көргүм келип турат. Уруксат сура. Эгерде Расулуллах Хафсага тараптар болуп, ортомчулук кылып келгенимди ойлосо, ант берем. Эгер Расулуллах буйрук кылса, анын башын кыя чабам дедим. Рабах ичкери кирип чыгып, айттым, эч нерсе деген жок деди. Айласыздан кетип баратсам, кызматчынын үнүн уктум. Кир, эми уруксат берди. Ичкери кирип, Аллахтын Расулуна салам бердим. Камыштан согулган төшөктө жаткан экен. Терисине камыштан издери түшүп калганын, изи этине өтүп, из калтырганын көрдүм. Бөлмөнүн ичин карадым.
Bir burçunda bir uç arpa, dağı bir jağında ayvan terisi ilinip turganı görüp jaşıp kettim. Rasulullah, emne kıylap atasın dep suradı. O Rasulullah, kanti kıylabay koyom. Kisralar, İran'dın padişası. Kisralar, Kayserler, Rim'din padişası. Dünyanın kumarına batıp çardap çatışkanda siz Allah'tın en süyüktü kulu olup durup uşunday şartlarda jaşap atasız dedim. Rasulullah, ey Hattab oğlu Umar, dünyanın nimatı alardıkı, akıret baktılı oğluğu bizdeki boluşuna razı emessin mi dedi. Andan son, o Rasulullah, ayaldarın menen acıraştın mı dep suradım. Marek cüzüm mağa vurup, jok dedi. Bul jokko, Allahu Akbar dep çiverdim. Bardık sahabalar kaygıda, barvalarga çındıkta aytayım bu dedim. Rasulullah, meyli dedi da, cüzünün kapalığı taraganca, menimene sülöştü. Akırı gönülü açılıp gülü başladı. Anan men çıkıp meçittin bosoğusuna gelip büyük ünmenen Rasulullah acır aşbaptır dep kıykırdım. Rasulullah'tan maşrabadan çıkıusu. Bir ay ötkündün giyin Rasulullah İnziva degen jalgız boy kalu. İnziva'dan çıkıp juvayları menen görüşü başladı. Bul uçurda uşul ulu ayat tüşürülgön bolçu. Ey şandu paygambar, juvaylarına eger siler düğünü tirçiligin jana anın koozukların kaalasanar, gelgile men siler ırazı bolgondoy kılıp, al çuñardı berip, jakşılık menen ajıraşayın, dep aytkın, eger de Allah'tı jana Rasulun jana akiret jurtun samasanar, Allah menen Rasulun ırazı kılgan bolosuñar, antkene Allah arañardan düğünün emes, Allah'tın ırazılığın tandagandarga Allah zor sıylık dayardak koygon. Azhab Suresi 28-29 ayatta. Buga layık Rasulü Akram juvayların düğünü jana düğünü ziynatın je Allah menen Rasulun tandoodu öz erkine koyuğa millettendirilgen. Ayat tüşürülgön kezde paygambarıbız juvaylarınan Hazreti Ayşanın janında bolçu. Algaç маселени ага түшүндүрдү. Атүгүл бул маселе боюнча ата-энеси менен кеңеше аларын да айтты. Адрет Айша кескин жообун дароо берди. Мен бул маселе боюнча ата-энем менен кеңешет билем. Мен албетте Аллахты, Расулун жана акырет журтун тандаймын. Пайгамбарыбыз анын жообуна күлүмсүрөдү. Бөлөк жубайлары да ушинтип, дүйнө менен анын кооздуктарынан баш тартып, Аллах менен Rasulunun ırazılığın jana akiret jurtun tandaştı. Oşentip, alamdın sıymığına olgun süyüsün jana berilgendigin dağı bir jolu dalil deşti. Bali urusundan gelgen ökülçülüktün musulman boluşu. Hicrattın 9-cu jılı, Rabiul Awal ayı. Bul jılı Bali urusunun ökülçülüğü Madinaga gelip, Paygamberimiz menen joluşup Müslüman buluştu. Ökülçülüktün en kadırlısı Abu Dabib Peygamberimizga mınday sorulordu verdi. O Rasulullah, men konuktordu sıylagandı jakşı görgön kişimin. Men üçün bulardın mağa akirette soğubu barbı? Rasulü Akram, ova, bayga da, gedeyge da jasagan ar bir jakşılığın sadaka, dedi. Bul jopko razı bolgon Abu Dabib, o Rasulullah, Meyman boluştun müönötü kança gün boluş gerek dep suradı. Rasulü Akram, 3 gün andan görök oturu konuk üçün ılayık emes dedi. Paygambarımız bul okuya arkılı konuk boluğunun çekim belgiledi. İmanduğu konuk eyesi konukko gelgen imanduğu bir tuğanın 3 gün boyu tamagın berip sıylap jatkırıwa millettü. 3 gün ötkündön keyin bul jopkerçilik moynunan alınat. Mından keyin al tuğanın konukta özünün erkine koyular. Bali ökülçülügü dağı 3 gün Rasulü Akram'dan sıyın görüp, 3 günden giyin bergen bileklerini alıp öz eline kayttı. Tabuk kazatı. Hicrattın 9-cu jılı, Racap ayı, bizden zamandın 630-cu jılı. Hicri 9-cu jıl, İslam'dın Arabistan jarım aralının ar tarafına bütündöy dağazası menen jayılgan jıl. Bir jağınan insanlar Madinaga top-top menen gelip Rasulü Akramga
İslam üçün ant berip jatты. Экинчи жагынан мусулман болгон уруулардын диний жана башкаруу иштерин тартипке келтирүү үчүн ар тарапка кызматчылар жана валилер жөнөтүлүп жатты. Мына ошентип бакыт кылымында хижраттын 9-жу жылы исламдын эң шаңдуу жана даңазалуу доорун өткөрүп жатты. Бирок бул жаркыраган күндүн шаңдуулугун көрө албаган мамлекеттер да бар эле. Алардын бири ошол замандын эң күчтүү мамлекети Византия болчу. Мамлекет башында император Ираклий турган. Айланасындагы христиан арабтардын да кыймылга келгенин көрүп, ак менен караны ачык көрсөткөн ислам динин жана ага байлангандарды жок кылуу максатында чоң кошуун камдап жатты. Бул согушка Жузам, Лахм, Амила, Гассан жана башка уруулар да Ираклийдин бул кошуунуна кошулушат. Ойлорунда Мадинаны селдей каптап, мусулмандарды жок кылышмак, кырдаалды пайгамбарыбызга ар менен дароо даярдыктар башталды. Пайгамбарыбыз кандай газатка чыкпасын, максатын ачык билдирчү эмес, башка эле бир жакка бараткандай түр көрсөтмөкчү. Бирок бул жолкусунда андай кылган жок. Аскерлери ошого жараша даярдансын деп, бара турган жердин алыстыгын, мезгилдин каатчылык, жокчулук мезгил экенин, айрыкча душмандын көптүгү тууралуу мужахиддерге ачык билдирди. Мадинада согуш даярдыктары башталып, пайгамбарыбыз айлана тегеректеги мусулман урууларга дагы кабар жөнөтүп, согушууга мужахид сурады, жокер сурады. Байлардын жардамы. Ар тарапта каатчылык жана кургакчылык өкүм сүрүп турган эле. Согушка катыша турган мужахиддердин бир канчасынын курал сатып ала турган, согуш даярдыгына сарптай турган акчалары жок эле. Расулуллах мусулман байларды согуш даярдыгына жана курал жаракка жардамга чакырды. Мүмкүнчүлүгү болгон мусулмандар бул чакырыкка дароо жооп беришти. Азрети Умардын жардамы. Азрети Умар разиаллаху анха пайгамбарыбыздын чакырыгын колдогондордун алгачкыларынан болду. Өзүнө өзү бүгүн Абу Бакырдан сөзсүз ашам деп жатты. Мал мүлкүнүн жарымын алып пайгамбарыбызга алып келди. Расулуллах: «Эй Умар, үйүңдөгүлөргө эмне калтырдың?» деп сурады. Азрети Умар разиаллаху анха: «Сизге алып келгенимчелик калтырдым» деди. Азрети Абу Бакырдын жардамы. Азрети Абу Бакыр болгон байлыгы 4000 дирхам күмүшүн алып Расулуллахка жеткирди. Азрети Умар анын эмне алып келгенин кызыгып билгиси келди. Пайгамбарыбыз: «Эй Абу Бакыр, үйдөгүлөрүң эмне калтырдың?» деп сурады. Сыддыкы Акбар: «Алларга Аллах менен Расулун калтырдым» деп кубанычтуу жооп берди. Бул курманчылыкты көргөн Азрети Умар Аль-Фаруктун көздөрү жашка толуп: «Атенем сен үчүн курман болсун, эй Абу Бакыр! Жакшылык кылуу жолунда кандай жарыш болбосун менден өтүп кетүүдөсүң. Эми эч бир нерседе сенден өтө албашымды жакшы түшүндүм» деди. Азрети Усмандын жардамы. Зиннурайн деген ылакаптын ээси Азрети Усман ошол маалда Шамга жөнөтүү үчүн соода кербенин камдап жаткан. Жардам чакыргы келгенден кийин кербенди Шамга жөнөтүүдөн баш тартып, 300 төөнү жүк бүгү менен кошо Азрети Расулуллахка тапшырды. Ага кошуп 50 ат, накталай 1000 алтын багыштады. Азрети Усман бин Аффандын бул курманчылыгынан ыраазы болгон пайгамбарыбыз: «Аллахым, мен Усманга ыраазымын, сен да андан ыраазы бол» деп дуа кылды. Азрети Абдуррахман бин Ав разиаллаху анханын жардамы. Азрети Расулуллахтын жардам чакырыгына Абдуррахман бин Авф разиаллаху анха 4000 дирхамы менен жардамга жетип барды. «О Расулуллах, бул 4000 дирхамды сизге тапшырам, дагы ушунчасын үйдөгүлөрүмө калтырдым» деди. Расулуллах: «Алып келгениң да, үйдөгүлөрүңө калтырганың да берекелүү болсун» деди. Расулуллахтын бул дубасынын берекеси менен Абдуррахман бин Авф азреттери дүйнөдөн кайтыш болгон кезде 4 жубайынын ар бирине мураска үлүш катары 18000 мискал алтындан калганы белгилүү болгон.
Ошондо бир мискал 4618 грамм алтынды түзөт. Ошентип көптөгөн мусулмандар колдорунан келген жардамдан баш тартышкан жок. Бири курмасын алып келип, бири төөсүн кошуундун кызматына берип жатты. Баары алып келген нерсенин көлөмүнө баасына карабастан жардам беришти. Бир саа курма менен жардамга чуркаган адам. Абу Акил колундагы бир саа курмасы менен Расулуллахка келди. О Расулуллах, эки саа курмага иштеп, түнү бою суу ташыдым. Бир сааны үйдөгүлөрүмө калтырдым, экинчисин Раббимдин ыраазылыгы үчүн сизге алып келдим деди. Буга өтө катуу таасирленген Расулу Кибрияуз, Аллах сенин алып келгениңди да, үйдөгүлөрүңө калтырганыңды да берекелүү кылсын деп айтты да, алып келген курмаларды садага жагына кошулуусун буйурду. Дагы бир кедей мусулман Улба бин Зайд Аллахтын Расулунун чакырыгына чын көңүлдөн бир нерселерин алып келип кошулгусу келди. Бирок кошо турган эч нерсеси жок эле. Аллахка жалбарды. Аллахым, сен жихадка чыгууну буйурдуң, бирок мени Расулуң менен бирге жихадка чыгууга миңгичке ээ кылбадың деди да өзү колдонуп жүргөн айрым нерселер менен Адрет Расулуллахка келди. О Расулуллах, колумда садака бере турган эч нерсем жок. Өзүм пайдаланып жүргөн ушул нерселеримди садака кылам деди да мына ушунум үчүн мени капалантып жаман сөз айткан же болбосо мага ушулда садака кылынчу беле деп тийише тургандарды да кечирем деди. Пайгамбарыбыз Аллах садагаңды кабыл кылсын деди. Эртеси пайгамбарыбыз сахабаларына түндө садака кылган киши каякта деп сурады. Эч ким унчуккан жок. Түндө садака берген турсун деди. Улба өйдө турду. Расулу акрам, мен сенин садакаңды кабыл кылдым. Сага сүйүнчү, Мухаммаддын барлыгы кудрет колунда болгон Аллахка касам ичем. Сен садакасы кабыл болгондордун тизмесине жазылдың деп айтты. Улба буга абдан ыраазы болду. Мусулман аялдардын жигердүүлүктөрү. Мусулман аялдардын бул жолдо көрсөткөн жигердүүлүктөрү дагы мактоого ылайык. Моюндарында, кол, кулактарында канчалаган зер буюмдар болсо, Аллах жолунда согушка чыга турган кошуундун даярдыгы үчүн алып келип, Адрети Расулуллахка олку-солку болушпай, жан дили менен тапшырып жатышты. Ашлам уруусунан Умму Синан мындай дейт. Айша разиаллаху анханын үйүндө Расулуллахтын алдына жайылган бир түйүн көрдүм. Бетинде аялдар жөнөткөн пилдин тишинен кол, бут, билериктери, сөйкөлөрү, шакектер, шурулар, төөнүн бутун байлаган кайыштар жана мусулмандардын согуштук керектөөлөрүнө жараган бир топ нерселер бар эле. Ошентип, бүткүл бул жардамдар менен каатчылык, жоктук жана жакырлыктын айынан согушка катышуудан кур калып жаткан мусулманга курал жарак камсыздалып, жүрүш даярдыгы аткарылды. Баккаун. Согушка катышууну каалагандар ушунчалык көп болгондуктан, бай сахабалардан келген жардамдар да аларды куралдандырууга жетишсиз эле. Ал ахвалы жакшы эместер Расулуллахка жүрүшкө ыктыярдуу болуп катышкылары келгенин билдиришти. Бирок кимисине минер төө, кимисине курал, кимисине жол азыгы камсыздалбагандыктан кабыл алынышкан жок. Кабыл алынбагандардын арасында баккаун, башкача айтканда ыйлагандар деп таанылган 7 адам бар эле. Алар Салим бин Умайр, Амр бин Хумам, Улба бин Зайд, Рбаз бин Сария, Абу Лайла Абдуррахман бин Кааб, Абдуллах бин Мугафал, жана Харами бин Абдуллах. Бул 7 киши согушка даярдануу маалында пайгамбарыбыздын алдына барып, «О Расулуллах, биз да жүрүшкө чыккыбыз келет, бирок мине турган төөбүз, жолдо жей турган тамагыбыз жок» деп ал ахвалдарын түшүндүрүштү. Расулу акрам, силерге минерге эч нерсе калган жок дегенде кайгыргандыктарынан ыйлап кайтышты. Аллах Таала бул курманчыл сахабалар тууралуу мындай деди: согушка унаа сурап келгендерге мен силерге унаа таап бере албайм деп айтканыңда өздөрү да согуш үчүн сарптай турган эч нерсе таба алышпагандыктан улам кайгыга батып
Göz yaşın arman duu tögüp kaytkandarga da günö jok. Tavva sürüsü 92-nji ayat. Soguşka katışa albayt okşoyum degen koptonudan ulam kaygıga batıp göz yaş tögüp paygamberimizdin aldınan kaytışkan bul sahabalar jogorudagı ayattın türlüsü menen bay sahabalar tarafından birden ekiden kuraldandırılıştı. Oşentip soguşka katışı mümkünçülügüne jetişti. Rivayet boyunca bulardın üçösün Hazreti Osman bin Affan, ekösün paygamberimizin avası Hazreti Abbas, ekösün Yamin bin Umayr kamsızdagan. Munafıklar sahnada. Aptap, kaatçılık jana kurgakçılık bardık jerde kuykalap, kıynap jatty. Bakçalarda jemişterdin tolukmuşkan uwak ele. İnsanlardın gündün kuykaloochu ıstıgınan biraz bolsa da bak jana bakçalardın gölükösüne olturuunu abdan kaalaşkan mezgili bolchu. Uşunday bir mezgilde İslam koşuunu dünyanın en çoğ mamleketlerinin biri Vizantiyaga karşı soğuşka çıga turgan. Jüröktöründö Allahtı süyünün orduna dünyö mal mülk süyüsü ornogondor buga kantip katışmak. Bul kıyınçılıktarga kantip girmek. Birok dünyögö üzülgüs baylangan jana dünyö jaşoosun akiret jaşoosunan artık görgön munafıktardın kayradan ırktı getire baştaganı baykaldı. Başçıları Abdullah bin Ubay musulmandardın içine bülgün saluu, alardın soğuşka gömüldörün kaltırıp çeşindirü üçün Muhammed Rim mamleketin oyuncuk de boyluyubu. Anın cana sahavalarının tutkunga tüşkönün azireli görgündüy bulup çatam, dedi. Bölük münafıklarda uşunday ısıkta soğuşka çıkıp bulubu, dep çatıştı. Allah münafıklardın bul sözlerini tümündögü uşul ulu hayatın düşürdü. Alar Allah'tın elçisine karşı çıkıp soğuşka barbay olturup kalışkanına süyünüştü. Allah yolunda mal mülkü jana jandarı menen soğuşuunu jek körüştü. Alar bul ısıkta soğuşka çıkpagıla dep aytıştı. Alarga ayt, eger bilişkende bara turgan jerleri tozok otu mından da ısık, eger bara turçu jerlerin bilişse. Tavba süresi 81. ayat. Кээбирлери аялдарга кумардуу экендиктерин согушка катышпоого шылтоо кылышты. Буга карата да ушул аят түшүрүлдү. Ал мунафыктардын ичинен кээбирлер мындай дешет: мага калууга уруксат бер, мени азгырык менен баш көтөрүүгө алып барба. Билгиле, чындыгында эле алар азгырылгандар, акыйкатта тозок капырларды курчап алат. Тавба сүрөсү 49-чу аят. Дагы бир топ мунафык ушундай шылтоолор менен пайгамбарыбыздан уруксаат сурады. Мындан улам 80ден ашык мунафыкка уруксаат берилди. Алар пайгамбарыбызга айткан үзүрлүү себептеринде жалганчы болушчу. Аллах менен Расулуна чын көңүлдөн ишенгендерден болушкан эмес. Аллах Таала ушул аяты менен алардын бул абалын Расулуна кабар берди. Сенден уруксаат сурагандар бир гана Аллахка жана акырет күнүнө ыйман келтирбей, жүрөктөрү шек күмөнгө киргендер, алар шек күмөн ичинде арсар болуп турушат. Тавба сүрөсү 45-чи аят. Андан эле кийинки аятта Аллах Таала калып жаткандарды көрүп, үмүтсүздүккө түшпөстүктөр үчүн мусулмандарды жубатты. Эгер араңарда силер менен бирге алар да жихатка чыгышканда, ичиңерде араңарда жамандык менен бүлгүндү көбөйтүүдөн бөлөк эч нерсе кылышпай бузук кулукка чуркашмак. Тавба сүрөсү 47-чи аят. Мунафыктар тобунун суу кечпеген шылтоолору менен согушка катышпай коюулары Аллах менен Расулуна жүрөгү менен байланган мужахиттерди согушка чыгууда эч кандай олку солкулукка түшүргөн жок. Ислам кошууну даяр. Расул акрам ар түрдүү кыйынчылыктарга жана шарттын жоктугуна карабастан Саниятул Вада үргү жайында кошуунун даярдады. Кошуун 30 миң кишиден туруп, анын 10 миңин ат жандары түздү. Пайгамбарыбыз ордуна Мухаммад бин Маслама разиаллаху анханы өкүлү кылып Мадинада калтырды. Хазрет Али дагы ислам кошууну менен Саниятул Вадага чейин келди.
Rasulü Akram anı çakırıp, Madinada sözsüz cemen, cesen kalasın dedi. Andan son anı ekü üydün işleriminen alek bolu üçün Madinada kala turganın aytta. Hazreti Ali ıyladı. O Rasulullah, sen gayak kavarbağın canında olgun gilet. Bir gana kalomuşul, meni baldar menen ayaldarga ökür kılıp kaltırasın mı? Paygambarız, mağa sen Musa'ga Harun sıyaktu boluğa razı emessin be? Bir gana ayırmağız, menden giyin paygambar gelbeyt degende Hazreti Ali eş güttürbestön daro Madinaga kayttı. Paygambarız koşuğunga ordunan kozgolu buyruğun berüydön burda en çoğun asavanı Hazreti Abu Bakır'ge tapşırdı. Koşumca düşündürme, Paygambarız bu akırkı kazatlarda en çoğun bayraktı Hazreti Abu Bakır'ga berüytünün sebebi ölgündün giyin birinci halife al bolu turgandığına işaret bolgunduğu aytılar. En çoğun bayraktı olsa Zubayr bin Sabit'ke verdi. İslam koşuğunu Madinadan çıkışı Recep ayının beşembi gündürünün biri. Gün batarga az kalgan. Resul-i Ekrem'den buyruğu menen İslam koşuğunu Madinadan tabuktu gözdöy yolga çıktı. İhtiyarlı türdü Allah yolunda cihatka çıkan mücahitlerde mınçalık kıyıncana ıngaysız şartlarga karabastan en geçine olku solku boşongdu jok ele. Uaktılı ıslıktık menen kıyınçılıklardan giyin ahiret alamında çeksiz nimetler gütüp durganın cana Allah'tın cemalın gürül sıymığına ceti şehrin bilişçü. Gündün kuykalağın ıslığı, ıymandu gönüldürdün seri ündüğünü tatir etken jok. Materyaldık kıyınçılık menen şarttın joktuğu da İlahi Kalimatullah, İslam, Kur'an hakikatların cayu yolunda soğuşuğa olgun aşıktıklar menen kızı kuğuların jogot algan jok. Bul ulu jana ıyık sezimdir menen jolun ulap baratıştı. Hazreti Ali'nin İslam koşuğununa kayra jetip baruusu. Paygambarız sallallahu aleyhi ve sellem tarafından Hazreti Ali radıyallahu anh'ın Madinada kaltırılışına baylanıştı. Münafıklar öydütümün söz ayta baştaştı. Alardın maksatı munu sebep kılıp İslam cemaatindagı tınçtıktı buzu ile. Anı yerçitpeş üçün ile Madinada kaltırdı dep jatıştı. Hazreti Ali radıyallahu anh'a bu sözlerde uğup jön turup kalmak bile daro kuraldanıp İslam koşuğunun kuup jönödü. Jürf degen jerde Rasul-u Akram'ga jetip bardı. Paygambarız sallallahu aleyhi ve sellem "Ey Ali, emne sebepten kayttın?" dep suradı. Hazreti Ali "O Rasulullah, münafıktar meni barktabaganıñdı aytıp bir nersemi jaktırbaganıñ üçün meni alıp ketpegeniñdi söz kılıp jatışat" dedi. Paygambarız iştin mağızın düşünüp jılmaydı. Alar jalgan söylöp jatışat. "Men artta kaltırgandarma seni ökül kıldım. Tezinen artka kayt. Menin üyümdögülörgö da özüñdün üyüñdögülörgö dagı ökülüm bol" dep buyurdu. Hazreti Ali paygambarıbızdın sözlörün tasdıktap daro Madinaga kayttı. Madinada bir top münafık kalgan ile. Bulardın ar kanday başalamandıktardı jana bozukuluktu baştoo ıktımalın eske alıp paygambarıbız sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ni Madinada kaltırgan dep aytsak da bolot. Атактуу үч киши. Жүрүшкө катышпаган мунафыктардан сырткары, тилекке каршы ак ниет мусулмандардан Кааб бин Малик, Хилал бин Умайя жана Мурара бин Раби да бир гана камыр бастыктарынын айынан Мадинада калышкан. Бул белгилүү үч кишиге жасала турган мамиле тууралуу пайгамбарыбыздын Мадинага кайтышынан кийин баяндайбыз. Абу Зардын артта калышы жана бир мужиза көрсөтүлүшү. Ааламдын сыймыгы жетектеген ислам кошуунунун күндүн ысыктыгына, чөлдүн куйкалаганына карабастан жол жүрүп баратты. Бир учурда мужахиддер "О Расулуллах, Абу Зардын төсү басалбай артта калды" дешти. Расулу акрамыбыз "Эгер жакшылыктын жышаны болсо, улуу Аллах аны биз менен жолуктурат" деди. Абу Зар разиаллаху ханха төсү алсыз болгон үчүн артта калган. Төсүнүн басалбашын түшүнүп,
буюмдарын көтөрүп алган, катуу ысыкта жөө, кошуунду кууп жете албай келе жатты. Кошуун бир жерге токтоп эс алып жатканда, алыстан бирөөнүн келе жатканы көрүндү. Жакындап келаткан Абузар эле. Мужахиттер кабар беришкенде, пайгамбарыбыз Аллах Абузарга мээримдүүлүк кылсын, ал жалгыз жашайт, жалгыздыкта өлөт жана махшарда жалгыз тирилет деди. Пайгамбарыбыздын бул сөзүнөн кийин жылдар өтөт. Адрет Усман разиаллаху анханын халифалыгынын мезгили эле. Шамда отурукташкан Абузар бир күнү алтын менен күмүштү жыйып чогултуп, аларды Аллахтын жолунда сарптабагандар барбы? Мына ошолорго кайгы берчү азапты сүйүнчүлө деген маанидеги улуу аятты окуду. Адрети Муавия бул аят биз мусулмандар жөнүндө эмес, китебейлери жөнүндө дегенде Адрети Абузар жок, бул биз жөнүндө да, китебейлери жөнүндө да деп жооп берди. Ушул себептен ортолорунда талаш тартыш чыгып кетти. Адрети Муавия бул тууралуу Абузар Шам элинин тынчын алып жатат деп жазып, аны Адрети Усманга арызданды. Адрети Усман аны Шамдан Мадинага чакырды. Мадинага келген Адрети Абузарга Ислам халифасы жанымда кал, бардык муктаждыктарыңды каржылайм деп сунуш кылды. Бирок Абузар дүйнөңөрдөгү нерселердин мага кереги жок деп бул суранычын кабыл кылган жок. Анда Адрети Усман кааласаң жакын жерде жаша деди. Абузар бул сунушту кабыл кылып Рабазага барууга уруксат бер деп сурады. Адрети Усмандын уруксаты менен Мадинадан 3 күндүк алыстыкта жайгашкан Рабазага кетти. Көп убакыт өтпөй ооруп калды. Жанында бир гана жубайы менен кызматчысы бар эле. Аларга өлгөнүмдө мени жууп кепиндегиле, анан сөөгүмдү жолдун ортосуна койгула. Жаныңарга келген алгачкы унаа минген жолоочуга бул Расулуллахтын сахабасы Абузар, аны көмүүгө жардам бергиле деп айткыла деп керез кылды. Жубайы ыйлай баштаганда эмнеге ыйлап жатасың деп сурады. Жубайы сен өлүп кетсең мен эмне кыламын? Колумда эч нерсем жок, сени ороорго кепим да жок деди. Ага Абузар ыйлаганыңды токтот деди да сөзүн улады. Бир күнү бир нече киши болуп Расулуллахтын жанында отурганбыз. Ал араңардан бирөө ээн тала эрме чөлдө өлөт, жаназасында мусулмандардан аз бир жамаат болот деп айтты. Ошол чогулушта мени менен отургандардын баардыгы өлүштү. Тирүү мен эле калдым. Азыр мен ээн талаада өлгөнү жатам. Жолго көз сал, айткандарымдын чын болгонун көрөсүң. Бул сөздөрдөн бир аз убакыт өтпөй Хижраттын 32-нчи жылында жубайы менен кызматчысынын жанында көз жумуп Адрети Расулуллахтын 20 жыл мурун айтканы тастыкталды. Өлгөндөн кийин жубайы менен кызматчысы анын керезин орундатып жууп кепин дегенден кийин жаназасын жолдун ортосуна коюшту. Так ошол маалда умра кылыш үчүн кетип бара жаткан ирактыктардын кичине тобу чыга келди. Арасында белгилүү факих шариатты мыкты билген Абдуллах бин Масуд да бар эле. Кызматчысы тура калып, бул Расулуллахтын сахабасы Абузар көмүш үчүн бизге жардам бергиле дегенде Адрети Абдуллах бин Масуд өзүн кармана албай өксүп өксүп ыйлай баштады. Расулу Кибриябыздын мурда Абузар жалгыз жашайт, жалгыз өлөт жана жалгыз тирилет деп айтканын кайталады. Андан соң бардыгы бирге бул улуу сахабанын жаназасын жерге беришти. Ислам кошууну Хыжырда. Ислам кошууну Хыжыр жергесине келди. Бул жер токтой турган жерлердин 8-чиси болчу. Мадинадан 7 мархала. Мархала деген бул 8 сааттык жол. Мадинадан 7 мархала аралыкта Шам жолунда жайгашкан Хыжыр өрөөнү Азрети Салих алейхиссаламдын уруусу Самут коомунун түн ортосунан кийин Аллах тарабынан кара коюу чаңаралашкан булуттан курман болгон жер эле. Бул жерге барганда пайгамбарыбыз ушул азапка учурагандардын үйлөрүнө силер да ошол азапка учурап калуудан коркуп ыйлап киргиле деди. Мужахиттер Хыжырдын кудугунан суу алышып камыр жууруй башташты. Расулу акрамыбыз ал кудуктун суусунан ичпегиле, андан намазга дааратта албагыла, анын суусу менен жууруган камырыңарды төөлөргө жем кылгыла, андан эч нерсе жебегиле деп буйрук берди.
Пайгамбарыбыздын жамгыр дуасы. Хыжыр жеринде таң атырган ислам кошууну суусуздукка кабылышты. Мужахиттердин суу каптарында суу калбай калды. Азрети Умар ал учурду мындай баяндайт. Ушунчалык суусаганыбыздан мойнубуз үзүлүп кетет деп ойлодук. Ар кимибиз жүктөрүбүздөн суу издеп аны таба албаганыбызда жыгылып чаттык. Атүгүл арабыздан бири төөсүн союп өркөчүндөгү суусунан ичкен болчу. Мунафыктардын ушактары. Мусулмандардын арасындагы мунафыктардын кээ бирлери бул абалдан пайдаланып ушак айтууну башташты. Эгер Мухаммад чындыгында пайгамбар болгондо, Муса пайгамбар элине Аллахтан жамгыр тилеп жамгыр жаадыргандай, Аллахтан тилеп жамгыр жаадырмак. Пайгамбарыбыз бул өйдөтөмөн сөздөрдү угуп, демек алар ушинтип жатышат э? Аллахтын силерге жамгыр жаадырышын үмүт кылам деди. Азрет Умар сөзүн улап айтат. Бүткүл бул кыйынчылыктарга чыдай албай, Абу Бакр Расулуллахка кайрылды. О Расулуллах, Аллах дуаңызды кабыл кылат. Биз үчүн жакшы кайыр дуа кыла көрүңүз. Расулуллах, ушуну каалайсыңарбы деди. Абу Бакр, ооба, о Расулуллах деди. Анда Расулуллах алакандарын жайып дуа кылды. Дуасын бүтүрөлөктө эле аба ырайы түнөрүп кирди. Алгач жамгыр себелеп, андан соң салаалап төктү. Мужахиттер колдорундагы идиштерди толтурушту. Түнөгөн жерибизден жылган соң көргөндөрүбүзгө таң калдык. Жамгыр кошуун тургай аймакка гана жаап, андан сырткары жерлерге бир да тамчы түшпөптүр. Мына ааламдын мырзасы ушундай дуасы, жалбаруусу, арзуусу менен Аллахтын ырооруна жетчү. Жашоосунда ушуга окшогон бир канча мужизага ырого ээ болгон. Бул да анын пайгамбарлыгынын далилдеринин бири. Бул белектерди ыроолорду өз көздөрү менен көргөн мусулмандардын ыймандары угуп бетер күчөп дагы бир мартабага көтөрүлдү. Касванын жоголушу. Жүрүш маалындагы бир учурда Расулу Акрамыбыздын төөсү Касва жоголуп кетти. Сахабалары издеп таба албай коюшту. Мунафыктар бул мүмкүнчүлүктөн пайдаланышып, Адрети Расулуллахка жакпаган жагымсыз сөздөрдү сүйлөөдөн тартынышкан жок. Алардын бири Зайд бин Лусайд таң калышты. Мухаммад пайгамбар экенин айтып, көктөн кабар бергени менен төөсүнүн каякта экенин билбейт деди. Мунафыктын бул сөзү ааламдын мырзасына жеткенде, Аллахка касам ичем, мен бир гана Аллахтын мага билдиргенин билем, андан башкасын такыр билбейм деди да кошумчалады. Азыр Аллах мага билдирди. Касва баланча тоолордун ортосундагы өрөөндө жиби даракка оролуп турат. Тезинен барып мага алып келгиле деди. Сахабалар Азрети Расулуллах айткан жерге барып, төөнү так айткандай эле бир даракка оролуп калган абалда таап алып келишти. Расулу акрамыбыз Аллахтын билдирүүсү менен кайыпты билип, инсандарга кайып болгон окуялар жөнүндө кабар айтчу. Бул ага берилген мужизалардын бир түрү болчу. Расулуллах Аллахтын билдирүүсү менен келечекке тиешелүү берген бардык кабарлар сахабалардын көөлүгү менен ишке ашчу. Ислам кошууну Табукта. Акыры ислам кошууну куюкалаган ысыктын астында жана ысыктан кайнаган кум үстүндө жүрүп олтуруп, 19-түнөкчү түнөк жери Табукка жетип барды. Бирок ал жерде Византия кошууну бөлөгү да жок эле. Чыгыш Рим императору согушка даярдыктан суу жүрөктүгүнөн улам баш тарткан болчу. Абу Хайсаманын келиши. Абу Хайсама ак ниет мусулман болчу. Болгону камырбастыгынын айынан ислам кошуунуна кошула албай Мадинада калган. Ислам кошууну Мадинадан жүрүшкө чыккандан бир нече күн өткөндөн кийин бир күнү жумушунан үйүнө келет. Жубайларынын короону шыпырып, тазалап,
muzdak şerbet dayardap koyuşkanın görüp, bul görünüş zamatta ağlamın özgörtüp çiberet. Üyünün bosogosunda turup, juvaylarına jana alar dayardagan nerselerge karap, Subhanallah, Rasulullah kuyukalagan gündün ıslık şamaldın astında kuralın moynunda götürüp jürsü, Abu Haysama salkığın gölöködü, tamagı dayar, eki suluu juvayının janında mal mülkü tügöl oltura versin. Bulgandayım sap dedi. Anan juvaylarına karap, Allah'ka kasam içem, Rasulullah'ka barıp jolukmayınca, bir öngdün da üyüne girbeyip, tezinen jol azığımdı kandağla dedi. Jol azığı kandalgan Abu Haysama, daru Madinadan tabuktu gözde jolgu çıktı. İslam koşunu tabukta es alıp çatkanda, mücahitler alıstan bir at mingen adamdın gele çatkanın baykaştı. Teye tege jakka karagla, bir atçan gele tat dep aytıştı. Paygamberimiz Abu Haysamavu al boluşun kalayt elem dedi. Biraz yakındığında sahabalar anı tanışıp, O Resulullah, Allah'a ant, gelatkan kişi Abu Haysama iken de aytıştı. Abu Haysama, Resul-u Akramımızga barıp salam aytı. Resul-u Akramımız, Abu Haysama, sen baleyge duşar bolacağızdadın dedi. Bolu ötkündürde aytıp bergende, Resul-u Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem, ağa kayırlı dua kıldı. Paygamberimizin tabuktağı kutbası. İslam koşuğunu tabukta düşmanın gütüp çatkan mal ele. Paygamberimiz bir uçurda turup artcağındağı kurma bağına jölönüp tümündögü kutbanı okudu. Silerge insanlardın en jakşısı jana en jamanı turalı kabar bereyim be? İnsanlardın jakşısı atının je töösünün üstünde je eki butunda turup akırkı demine çeyin Allah yolunda hareket kılgan adam insanlardan en jamanı Allah'tan kitebini okup andan takır faydalanbagan buzuk adam jakşı bilip algıla sözdördün en tuğrası Allah'tan kitebi jawşa turgan en bekem togo takva sözü dindirdin kayırlısı İslamiyat sünnettördün kayırlısı Muhammed'den sünnettörü sözdördün kadırlısı zikrullah Allah da istö okuyalardın en jakşısı Kur'an'da okuyalar amaldardın kayırlısı Allah atkaruğa macbur kılgan parzdar amaldardın camanı bidat giyin çıkarılgan cağımsız nerseler en sonun yol en sonun jaşo paygambardın yolu jana jaşosu ölümdün kadırlısı şehitlerdin ölümü. Sokurduktun sokuru, tuğra joldu tapkandan keyin adaşkandıkka girip ketü. Amaldardın kayırlısı paydalı olgunu. Tuğra joldun kayırlısı başı ilgeni. Sokurduktun jamanı, jürektün sokurduğu. Üstünkü kol, astınkı koldun. Daçatkanda bergen kol, algan koldun. Kayırlı az bolup jetken nerse köp bolup Allah'ka ibadat kılığa toskol bolgondon kayırlı, keçirim suruğunun en jamanı, ölüm gelgende suralganı, ökünüğünün en jamanı, kıyamat günündögüsü, jaŋılıuları en köp kişi, tili en köp jalgan söylögön kişi, baylıktın en kayırlısı, köngül baylığı, akılmandıktın başı, mahafatullah, Allah'tan korku. Şarap, içkilik, bul günölördün ar türkünün bir jerge çoğultkuç. Jaştık, jindiliktin bir bölügü. Kireşenin jamanı, payız kireşesi. Jeştin jamanı, jetimdin oqatın jeş. Baktılu kişi, başkalardın avalından sabak, ülgü algan kişi. Amaldardın negizi, natıjaları. Oylordun jamanı, jalgan, jaŋılış oylor. Momundu sögü, künü jana dini buyruktarga urmatsızdık. Momundu öltürü, kapırlık. Momundun etin jeş, uşak aytıp jamandu, Allah'tın buyruktarına karşı çıgu. Jalgan jerden Allah'tın atı menen kasam içken kişi jalganga çıgarlat. Keçirim sürağan kişi Allah tarafından keçirlet. Kim açuusun jeŋse,
Allah ага сыйлык берет. Зыянга учурап кайрат кылган кишиге Аллах сыйлыгын берет. Аллах кыйынчылыктарга сабыр кылгандын согун эселеп арттырат. Аллахым, мени жана үммөтүмдү кечир. Аллахым, мени жана үммөтүмдү кечир. Аллахым, мени жана үммөтүмдү кечир. Өзүмө жана силерге Аллахтан кечирим тилейли. Пайгамбарыбыздын чума оорусуна тиешелүү буйругу. Пайгамбарыбыз Табукта турганда Шам тараптагы бир жерде чума оорусу пайда болгонун укту. Буга байланыштуу сахабаларына кайрылып, турган жерлерде чума чыга турган болсо, ал жерден качпагыла, чыкпагыла, чума чыккан жерге жакындай көрбөгүлө деди. Медицина илиминде чума оорусу жугуштуу оорулардын бири. Атүгүл бир мезгилде Европада өтө чоң коркунуч туудургандыктан кара өлүм деп айтылган. Ошондуктан пайгамбарыбыз жогорудагы сөздөрү менен бул ооруга каршы инсандар этияттык чараларын көрүүлөрү керектигине тээ 1400 жыл мурун көңүл бурдурган. Жогорудагы сөздөрү менен Расулу акрамыбыз ошол эле учурда медицинада маанилүү орун ээлеген карантин усулуна ишарат кылган. Пайгамбарыбыздын сахабаларынын оюн билүүсү. Табукта аскерлери менен жайгашкан Расулу Кибриябыз Шамга жүрүш жасалып жасалбоосу боюнча сахабаларынын оюн сурады. Азрет Умар сөз алып, «О Расулуллах, эгер Аллах тарабынан буйрук келсе баралы» деп сүйлөдү. Пайгамбарыбыз, «Эгер бул боюнча Аллахтан буйрук алганымда силердин көз карашыңарды сурап айтелем» деп айтты. Анда Азрет Умар пикирин айтты. «О Расулуллах, римдиктерден саны өтө көп. Ал жерлерде мусулмандардан бир да киши жок. Алардын жанына жакын келдик. Аларга мынчалык жакындаганыбыз аларды коркууга салды. Туура көрсөңүз, ушул жылы артка кайталы же Аллах Таала бул боюнча буйругун сизге билдирет» деди. Расулу акрамыбыз Азрет Умардын бул көз карашын туура көрүп Табуктан ары жылган жок. Бир гана пайгамбарыбызга берилген 5 нерсе. Ислам кошууну Табукта күтүүнү улантып жаткан пайгамбарыбыз бир түнү тахаджуд намазын окуган соң айланасында аны күтүп турган сахабаларга карап мындай деди. Мурда бир дагы пайгамбарга берилбеген 5 нерсе мага берилди. Биринчиси, менден мурунку пайгамбарлардын ар бири жалгыз өзүнүн элине гана жөнөтүлүшкөн. Мен болсо бүткүл инсандарга жөнөтүлдүм. Экинчиси, жер бети мага мечит жана таза жай деп берилди. Ошон үчүн каякта болсом да намаз убактысы киргенде суу табылбаса таямым кылып намазымды ошол жерде окуй алам. Үммөтүмдүн ар бири намаз убагы киргенде турган жеринде намазын окуй алат. Менден мурунку пайгамбарлардын эч кимисине бул сыйлык берилген эмес. Алардын үммөттөрү намаздарын чиркөө жана синагогаларында гана кыла алышчу. Үчүнчүсү, олжолор мага адал кылынды. А бирок менден мурунку пайгамбарлардын эч бирине адал кылынган эмес. Төртүнчү, мага шапаат макамы берилди. Бешинчиси, мен бир айлык алыстагы душмандарымдын да жүрөктөрүнө коркуу салуу жардамына ээ болдум. Пайгамбарыбыз Халид бин Валидди Думатул Жандалга жөнөттү. Табуктан ары кетпөөгө чечим кабыл алган Расулу Кибриябыз бул жолу Адрети Халид бин Валидди жанына 400 атчан берип Думатул Жандалда жайгашкан Киндалардын падышасы Христиан Укайдыр бин Абдулмаликке жөнөткүсү келди. Азрети Халид, «О Расулуллах, мынчалык аз киши менен жакшы билбеген чоң мамлекетке барып, аны кантип таап келем?» деди. Расулу Кибрия, «Сен аны жапайы өгүздөргө аңчылык кылып жүргөн жеринен таап колго түшүрөсүң, аны өлтүрбөй алып кел» деди. Азрети Халид жанындагы мужахиттер менен Табуктан Шамдын Мадинага
Eng jaqin aymaqlarning biri Dumatul Jandalni ko'zlab yurib ketdi. Al yerga borganda Rasuli Kibriyauzdan aytqanday ele, u qaydirdi japayi o'g'izdirga anglab yurgan yerdan qo'lga tushirdi. Bir tuğanın qoşub Hazreti Rasulullah'tan aldın alıp geldi. Peygamberimiz alardı musulman boluğa çakırdı. Buğa makul boluşkan yok. Birok ciziya berünü kabul kılıştı. Mından ulam aman kaltırıldı. Andan son alar tabuktan çıkıp mekenlerine kaytıştı. Eyla hükümdarının peygamberimizga gelişi. Peygamberimiz tabuktan çıkaylık kezde Eyla hükümdarı Yuhanna bin Ruba aldına geldi. Tınçlık gelişimin tüzgüsü gelgenin aytdı. Ar bir jılı belgülü ölçömdü ceziya beri turgan bolup, Peygamberimiz menen gelişim tüzdü. Koşumça malumat, Eyla Yahudilerden algaçkı şaarlarından Hazreti İbrahim'din neveresi Eyla'dan ulam bul ısım aytılar. Hicaz'dan ayağı Şam'dın baştalışı. Malumattın ayağı. Peygamberimiz Yuhanna cana Eyla eline tömönkü kattı cazdırdı. Bismillahirrahmanirrahim. Bul Allah cana Allah'tın Rasulü Muhammed tarafından Yuhanna bin Rubamenin Eyla elinin denizdeki kemelerde cürgündürünü cana kurgakta cürgündürünü kovupsuzluk katı. Bular cana Şam, Yemen cana Деңиздеги айлалыктар менен бир жүргөндөр Аллахтын жана Мухаммад пайгамбардын коргоосунда аларга жамандык кылчу болгондорду мал мүлктөрү коргой албайт. Суу алгысы келген кеже деңизде жана кургакта каалаган жолдо жүргүсү келгенге тоскоол болууга уруксат болбойт. Катты Расулуллахтын уруксаты менен Жухайм бин Салт жана Шурахбил бин Хасана жазды. Jarba jana Azruh eldiri menen maquldashu. Islam koşuunu Tabukta turgan kezde Şam ölkölörünün Jarba jana Arzuh jöt eldiri da Paygambarıbızga gelip ceziya beruu menen koopsuzluk suraştı. Paygambarıbız sunuştarın kabul kıldı. Gelişimdin teksti jazılıp koopsuzluk berildi. Ötü az tamaktın bir koşuğunga jetişi. Tabuktan getü dayardıkları görülüp jatkan. Oşol maalda sahabalardın gebirleri mucahitlerden azığının tügönüp çoŋ kıyınçılıkka tüşkönün paygambarıbızga arızdanıştı. O Rasulullah, uruksat berseniz suu taşıgan töylörübüzdü soyup jesek dedi gele deşti. Paygambarıbız makul oşondoy kılgıla dep uruksat berdi. Алар төйлөрүн союуга даярдана баштаганда Азрет Умар келип төйлөрдү союудан баш тартууларын айтты. Андан соң Расул Акрамыбызга барып, "О Расулуллах, элге миңген төйлөрүн сойгонго уруксат бердиңизби?" деп сурады. Пайгамбарыбыз ачкалыкка кабылышканын айтып келишкенден уруксат бердим деди. Азрет Умар, "О Расулуллах, мужахиддер анте турган болсо, минүүгө төй калбайт. Sen alardan kalgan azıktarın toptotup üstüne bereke duasın kıl. Ulu Allah sözsüz senin duandı kavul kılıp azıkka bereke ırı oluyt dedi. Rasul-u Akramıbız bolot dedi. Mücahitler koldorundaki kalgan tamaklarda alıp gelişti. Paygambarıbız caygan terinin üstüne koyuştu. Kimisi bir uç kurma, kimisi bir uç un, jana başka şul sıyaktuularda alıp gelişti. Өтө аз нерсе чогулган. 3 са араң чыгышы мүмкүн эле. Пайгамбарыбыз туруп, дарат алып, 2 рекет намаз окуду да, азыктын берекелүү болушу үчүн Аллахка жалбарды. Анан сахабаларга идиштериңерге салгыла деди. Ар кимиси алып келген идишин толтуруп, бир да идиш бош калган жок. Теринин үстүндөгү тамакты тойгуча жешти. Акырында да теринин үстүндөгү тамактын Эч азайбаганын көрүштү. Табуктан кайтуу. Пайгамбарыбыз Табукта 20 күндөй турган соң сахабалары менен Мадинаны көздөй жол тартты. Расул Акрамыбыздын төсүн Аммар бин Ясир жетелеп алган.
арттан Хузайра бин Яман айдап баратты. Ошол кезде мунафыктардын бир тобу Расул акрамыбызга түнкүсүн кара ниет ойлорун ишке ашырууну көздөп жатканын Аллах Таала кабар берди. Ошол себептен Расул акрамыбыз тегерегине абайлап көз салып бара жатты. Бир кезде адамдардын тобунун өзүн көздөй келатканын көрдү. Булар кол салууну пландаган мунафыктар болчу. Жолдогу тар өтмөктө пайгамбарыбызды тузакка түшүрүүнү пландашкан. Пайгамбарыбыздар Азрети Хузайфага аларды чачыратуу үчүн буйрук берди. Азрети Хузайфа аларды көздөй басып, «Эй Аллахтын душмандары!» деп кыйкырды. Чоочуп кетишкен мунафыктар кошуундун ичин аралап кетишти. Расул акрамыбызга мунафыктардын мындай кол салууга аракет кылганын уккан Азрети Усайд бин Худайр абдан катуу ачууланды. Кошуундагы мунафыктардын башын алдырыш үчүн уруксат сураса да Расул акрамыбыз элдин мушриктер менен согушу аяктаганда Мухаммад сахабаларын өлтүрө баштады деп ызы чуу түшүп айгай салууларын каалабайм деди. Усайд бин Худайр, «О Расулуллах, булар сенин асхабың эмес да?» деди. Расул акрамыбыз тилдери менен шахадат келмесин айтып мусулман экенин айтышкандыктан биз аларга тие албайбыз деди. Дырар мечити. Пайгамбарыбыз Табук жүрүшүнө даярданып жаткан кези болчу. Кубалык мунафыктардын бир тобу алдына барып, «О Расулуллах, жамгырдуу суук түндөрү оорулуулар менен алыс жакка бара албагандар намаз окуй алсын» деп мечит курганбыз. Мечитибизге келип, бизге намаз окутушуңду каалайбыз дешти. Ооздорунан чыккан бул сөздөр сыртынан караганда ак ниеттей көрүнгөнү менен тилекке каршы ичтеринде жашыруу ниеттери бар эле. Максаттары аз болсо да мусулман жамаатын бөлүү, исламдын алгачкы курулган Куба мечитинен өзүлөрү курган мечитке элди тартып бөлүп жарууга аларды курал кылуу аракети болчу. Бул боюнча пайгамбарыбыздын фасык деп аталган Абу Амр Рахим Абди Амр да аларга жардам берүүгө сөз берген эле. Силер мечит куруп ичин болушунча курал жарак менен толтургула. Мен Рим өкүмдары Кайсерге барам. Рим аскерлерин алып келип, Мухаммад менен сахабаларын Мадинадан сүрүп чыгарам. Кошумча маалымат. Абу Амр мунафыктардын башчысы Абдуллах бин Убайдын жакын тууган болчу. Жахилия доорунда кечилдикке аракет кылган. Пайгамбарыбызга пайгамбарлык милдет берилгенде муну көрө албай кызгана баштады. Пайгамбарыбыз көчүп Мадинага келгенде бул тегерегиндеги адамдар менен Меккеге көчүп кетти. Бадыр согушунда мусулмандарга каршы согушту. Пайгамбарыбыз ага фасык деген атты ыйгарды. Мекке алынгандан кийин Шамга кетип калды. Маалыматтын аягы. Кандай болсо да Расулу Кибрия алардын ичтериндеги бул кара ниеттүү максаттарын билген эмес болчу. Ошол себептен аларга азыр Табук жүрүшүнө чыкканы жатам. Жүрүштөн кайтып келсек, Аллах кааласа мечитиңерге келип силерге намаз окутабыз деп айткан эле. Айта кетчү нерсе, Адрети Расулуллахты чакыргандарынын негизги максаты курган мечитин ыйыктап атагын чыгаруу болгон. Эгер ишке ашып калса, анда элди ал жерге тартып, арам максаттарын ишке ашыруу жеңил демек. Чындыгында мындай мечитке муктаждык бар беле? Жок. Бирок мунафыктык уруктарын жайылтуу үчүн ушундай уяга, ушундай чогулуучу жайга өздөрү муктаждык сезишкен эле. Акыры Табук жүрүшү аяктап пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сахабалары менен Мадинага кайтып келатты. Мадинага жакын калганда мунафыктар пайгамбарыбыздын алдын тосуп аларга айткан сөзүн аткаруусун суранышты. Бирок Аллах алардын булардын кара ниеттеринин ишке ашуусуна мүмкүндүк бербей, Расулуна төмөнкү аяттар менен иштин жөн жайын билдирди. Исламга зыян тийгизүү, капырлык кылуу, мусулмандардын арасын ыдыратуу жана
Мурдатан эле Аллах менен анын элчисине каршы согушуп келе жаткан адамдарды тосуп алуу үчүн бир үй куруп мечит кылгандар албетте жакшылыкты гана каалаган элек деп ант ичишет. Бирок Аллах алардын ашкан жалганчы экенине күбө. Ал мечитте эч качан намаз окуба. Алгачкы күндөн бери такыбалык негизинде салынган мечитте намазга туруун сен үчүн ылайыктуу. Ал жерде күнөөдөн абдан тазарууну чындап ниет кылган кишилер бар. Аллах да абдан тазаларды сүйөт. Аллахтан корккон такыбалык менен Аллахтын ыраазылыгына шайкеш мечит курган адам кайырдуубу же кулай турган жардын жакасына мечит куруп, аны менен кошо өзү тозокко кулай турган адам жакшыбы? Аллах адашкандардын тобун туура жолго багыттабайт. Ошондуктан алардын курган мечиттери өздөрүнүн жүрөктөрү талкаланганга өлгөнгө чейин күмөн боюнча кала берет. Аллах билүүчү даанышман. Тавба сүрөсү 107-110 аяттар. Мындан улам пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам Малик бин Духшум менен Асым бин Адиди чакырып, тетигил эли залым мечитке барып, аны уратып өрттөгүлө деген буйрук берди. Пайгамбарыбыздын бул буйругу тезинен аткарылды. Куранда Дурар мечити Залал мечити болуп сүрөттөлгөн маалым имарат өрттөлүп уратылды. Мадинага жакындаганда Расулу акрамыбыз Мадинага жакындаган кезде сахабаларына кайрылып, Мадинада ушундай адамдар бар, алар силер барган жана жүргөн ар жерде ар өрөндө силер менен бирге жүрүшкөндөй деди. Сахабалары: "О Расулуллах, алар Мадинада туруп кандайча биз менен биргеликте жүргөндөй боло алышат?" деп таң калышты. Пайгамбарыбыз маселени ачыктады. Алар Мадинада жүйөлүү себептер менен гана калышкан. Аллах Таала китебинде: "Акыйкатта момундардын баары толугу менен жоого аттануулары шарт эмес. Андай болсо, ар бир тайпадан бирден топ согушка барсын. Кимдир бирөөлөрү болсо, дин жана шарият илимин жакшылап үйрөнүп, коому жоодон кайтып келген кезде аларды Аллахтын азабы менен коркутуп туруулары үчүн калуулары абзел. Ушундай жол менен ыймандуулар терс аракеттерди кылуудан алысташат" деп буйруп атабы. Барлыгым кудурет колунда болгон Аллахка ант ичип айтам, алардын дуалары душманыбызга куралдардан да таасирдүү. Ухудка болгон сүйүү. Мадинага жакындаган учурда Расулуллах Ухуд тоосуна карап: "Мына Ухуд тоосу, ал бизди жакшы көрөт, биз да аны жакшы көрөбүз" деди. Саниятул Вададагы тосуп алуу. Пайгамбарыбыздын келе жатканын уккан Мадинадагы улуу кичүү бардык мусулмандар жолго чыгып, аны Саниятул Вада деп аталган дөбөдө тосуп алышты. Аялдар, кичине балдар Азрети Расулуллахты кайрадан көргөндөрүнө абдан сүйүнүп жатышты. Бул сүйүнүчтөрүн Саниятул Вадада "Ай чыкты үстүбүзгө, жалбаруучу турганда мактоо айтабыз Аллахыбызга" деп билдирип жатышты. Мадинага келүү. Акыры Расулу акрам саллаллаху алейхи ва саллам кошууну менен алдан күчтөн тайдырган жүрүштөн соң Рамазан айында Мадинага келди. Чоң ийгилик. Чындыгында ислам кошууну Табукта эч ким менен салгылашкан жок. Бирок ушундай узун жолду эң оор шарттарда басып өтүп, душманды тоскону баруусуда өзүнчө чоң ийгилик болчу. Бул жүрүш ошол замандагы эң чоң мамлекеттердин бири Византия императорлугун ачыктан ачык майданга чакыруу эле. Бул чакырыкка жооп берүүгө Дай албашынын өзүнчө бир маанилүү маңызы бар. Бул маңыз мындан ары исламдын күч кубаты жана кудуретине каршы чыга турган күчтүн жок экенин туюнтат. Дүйнө аларга тар келген үч киши. Кааб бин Малик
Murara bin Rabi, жана Хилал бин Умайя үчөө тең ак ниет бекем мусулмандардан болушкан. Бирок үчөө тең үзүрлүү себептер болбостон камыра бастыктарынын айдан табук жүрүшүнө чыккан кошуунга кошулбай Мадинада калышкан. Кааб бин Малик Ансардын Хадрач урусунан чыккан акын болгон. Акаба ант берүүсүнө катышкан 3 акындын бири. Согуштарда баатырлык сезимдерди ойготкон ырларды окуган. Баадырдан бөлөк табык жүрүшүнө чейинки бардык согуштарга катышкан. Атүгүл Ухуд күнү эки тараптын камыр жумур болуп кырчылдаша салгылашып жаткан коркунучтуу учурда Расулу Кибриябызды туулгасынан көрүнгөн жаркыраган куттуу көздөрүнөн таанып сахабаларына кабар берип аларды чогултуу үчүн чакырган. Ошол салгылашууда 11 жаракат алган. Мурара бин Раби менен Хилал бин Умайя Бадырга катышкан үлгүлүү ахлак жана артыкчылык ээси болгон сахабалардан эле. Эмне үчүн кошулушкан эмес? Бул 3 кишинин бири Кааб бин Малик разиаллаху анха калып калышын мындайча түшүндүрөт. Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям бул согушту жемиштер эми бышып бактардын көлөкөлөрүнүн астында сергүү арзуусу күчөп турган кезде баштады. Расулуллах менен бирге бардык мусулмандар согушка даярданышты. Мен да алар менен бирге жүрүшкө даярдануу үчүн эртең менен үйдөн чыгып ар бери бастым. Бирок бир дагы ишти бүтүрбөй кечке жуук кайтып келчүмүн. Өзүм өзүм даярданууга мүмкүнчүлүгүм да, кудуретим да, убактым да бар дечүмүн. Бул камыра бастыгым улана берди. Акыр баары даярданып бүттү. Бир күн эртең менен Расулуллах менен мусулмандар жүрүшкө чыгып кетишти. Мен болсо ошол убакка чейин согуштук керектөөлөрүмдүн бирөөсүн да даярдаган эмесмин. Кайра эле өзүмө бир эки күндөн кийин даяр болуп аларга жетип барам дедим. Кошуун Мадинадан чыгып кеткендин эртеси эртең менен даярдануу үчүн турдум. Бирок баягыдай эле даярдана алган жокмун. Бул абалым мусулмандар жүрүштөн келгичек туулана берди. Аларга жетип барууну ойлондум. Кана эле ушуну болсо да кылганымда, бирок эч мойнум жар бербей койду. Тегил эки сахабанын абалы да мунукунан айырмасы жок эле. Эч бири да жаман ниет менен калып калган эмес, бир гана камыра бастыктарынан улам кошуунга кошулбай калышкан. Ал абалдары алардын ачуу сыноо менен кыйынчылыктарды баштарынан өткөрүүлөрүнө себепкер болду. Кечирим суроого келүүлөрү. Расулу акрамыбыз бактылуулук мечитинен чыга элек кезде бул 3 сахаба кечирим суроо үчүн келишти. Эмне үчүн калып калгандарын ачык түшүндүрүштү. Адрети Кааб бин Малик кечирим сураганы тууралуу мындай баяндалат. Расулуллах эртең менен келди. Ал жүрүштөн кайткандан кийин ар дайым алгач мечитке барып ал жерде 2 ракат намаз окучу. Андан соң мусулмандар менен отурчу. Дагы ошентип 2 ракат намаз окуп, мусулмандар менен отурганда согушка катышпай калгандар ага келип касам ичип кечирим сурашты. Алардын саны 80 эле. Аллахтын расулу алардын сөздөрүнө жана сырткы жагына карап айткан үзүрлөрүн орундуу көрүп, алар үчүн Аллахтан кечирим сурады. Иштин ички маңызын жана акыйкатын Аллах Таалага калтырды. Ошол учурда мен да Расулуллахтын алдына бардым. Расулуллахка салам бергенимде ачуу күлүмсүрөп жылмайды. Андан соң келчи бияка деди. Басып барып маңдайына отурдум. Мага сени согуштан алып калууга эмне себеп болду? Сен Акабада ант берген эмес белең деди. Ооба, Аллахка касам ичем, о Расулуллах, сизге ар дайым жардам берүүгө сөз бергем. О Расулуллах, Аллахка касам айтам, бул дүйнөдө сизден башка бир инсандын алдында отурганымда үзүрлүү шылтоо айтып анын ачуусунан кутулуп кетмекмин. Анткени мен Аллах берген күчтүү чечендик ээсимин. Бүгүн сага жалган айтып койсом, мени үзүрлүү деп билесиң. Бирок бир күнү Аллах болуп өткөндүн акыйкат жагын билдирсе, кайрадан мага ачууланасың. Бирок мен бул жагдайда Аллахтан кечирим сурайм. Менин эч кандай үзүрүм жок болчу. Дагы айта кетчү нерсем, эч качан ушул жүрүшкө чыккандагыдай күчтүү, бардар да болгон эмесмин. Расулу акрамыбыз Кааб адреттеринин бул сөзүнөн кийин
Мына бул чындыкты айтты. Туруп бара бер. Аллах сага өкүм чыгарбыча күт, деди. Калган эки сахабада Кааб азреттери сыяктуу кеп салышты. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам аларга да Аллахтын алар тууралуу бере турган өкүмүн күтүүлөрүн буйруду. Жолугууга уруксат жок. Расул акрамыбыз Аллах вахий аркылуу билдире турган өкүмүнө чейин башка мусулмандардын бул үч киши менен жолугуп сүйлөшүүсүнө тыюу салды. Бул тыюудан улам баары алардан качты. Görüşküsü gelgen kişiler atıgül tuğandarı da alar menen joluğunu, sülöşünü kalaşkan jok. Salamdarında kalışkan jok. Mündan arı, jer jüzünün bütkül genendigine karabastan, alarga tar bolup, ruhtarın, jürüktörün kısa başladı. Kaab bin Malik, bol kaygılığı, kıynalgan avalın mündayşa sürüttüyd. Rasulullah, musulmandarga, soğuşka katışbağa men jana, İki kişi menen süylöşüge tıyu saldı. El bizden kaça başladı. Bizge karata mamileleri özgördü. Mınoşondo, düynöm tarıy başladı. Düynö, men tanıgan düynö bolboy kaldı. Bul avalıbız 50 günge sözüldü. İki joldoşum tağdırga ırazıçılgın görsötüp, üylöründe olturup, gündörün ıy menen ötkörüştü. Men bolso, alardan jaş, kayrattuu bolçuğun. Sırtka çıgıp, Musulmanlar menen birge namaz okup, köçölördü, bazarlarda aylanıp jürdüm. Birok bir da kişi meni menen süylöşkön jok. Namazdan keyin sahabalar menen mayık baştagan Rasulullahka salam berip özüm-özüm salamımdı alıp, yerindere kıymıldar beken dep suroo berçimin. Andan soŋ Rasulullahtın janında namaz okup jatıp, göz kıyığımdan anı karaçımın. Men namazga turup jatkanımda Rasulullah mağa qaraçu, birok anı qaraganımda menden jüzüm burçu. Ova, uşintip bul üç sahaba uşunday qaygılıu, jana sabaq alarlıq sınooga qabılıştı. Dağı bir ötö ülgülü okuyası, görüşünü qalagan eç kim bolbogonduktan, Kaab azretleri bir günü abasının oğlu Abu Qatadanın janına vardı. Salam berdi, Abu Qatada Ali qalbadı. Azreti Rasulullah, Ali galbağan kişinin salamın Abu Qatada kantı almak, en jakını bir tuğanı olsa dağı. Bul sahabalardan Hazreti Rasulullah'a bolgun süyüsünün jana berilgendiginin aykın bir misalı olu esepteled. Kaab bin Malik salamın albağan Abu Qatada'a Allah üçün aytçı, Allah menen Rasulun kançalı katuu jakşı görgönümdü bilesin, oşondoy emes bi dep suradı. Abu Qatada bir da söz aytpadı. Ekinci jolu suradı. Abu Qatada qayra ile süylögön jok. Üçüncü jolu suraganda bir gana Allah menen Rasulu jakşıraak bilet dep jawap berdi. Abdan jakşı görgön avasının oğlu Abu Qatadadan bul jawapty ukkan Kaab göz jaşın karmay albay kete berdi. Jabaladan Kaab'ka gelgen kat. Kaab menen joldoştoru Allah'tın Rasulü menen musulmandardın alarga koldongon ar türdü baykottun alip kutulelek bolçu. Uşul gezde Gassan ökümdarı Hristiyan Jabala bin Ayhamdan kat geldi. Katta alganga varma karaganda kocoyunun adreti paygambar sağa azap berip zulümdük kılıp jatat eken. Allah seni akarat körgön, ukugu jogolgon avalda kordo jana Kemsintü üçün jaratkan jok, al jerde turba, bizge gel, sağa atağına layık urmat sıyıbızı görsötöbüz, dep jazılgan. Hazreti Kaab kattı okup, özün özü, bul da sınoo dep kattı daru tıtıp örtüp sılat. Hazreti Rasulullah'ka bulgon berilgendigin dağı bir jolu görsöttü. Dağı bir tıyu. Kaab razıallahu anha menen İki sahabanın kabılışkan sınosu 40. günü bütöründü sıno oğu beter güçödü. Rasul-u Akramıbız alarga uşul kavardı jönöttü. Mından giyin cuvaylarına dağı jakındaş basın. Bul buyruktu algan adreti Kaab cuvayına bul boyunca Allah'tın hükümü gelgençe atandın üyünde oltur de buyruk verdi. Çındığında Kaab bin Malikmenin iki sahaba Murara bin Rabijana Hilal bin Umayya abdan katı sınoğa tuşuguşup, bu sınoğu menen
Аллахка жана Расулуна берилгендиктеринин даражасы өлчөнүп жатты. Көрүнүп тургандай, алар да өздөрүнө жарашкан берилгендикти көрсөтүүдө эч олку-солку болушкан жок. Сахаба аялдын парасаты. Үч кишинин бири Хилал бин Умайя өз кажетин да кыла албай калгандай картайып калган болчу. Мындай мамилеге кабылгандан токтобой ыйлай берди. Эч нерсе жебей, ичпей турду. Ичкени бир жутум суу же бир аз сүт. Эми мынтип ушул буйрук келгенде жубайы Азрети Расулуллахка келди. О, Расулуллах, Хилал бин Умайя өзүнүн кажетин кыла албаган карыя. Кызмат кыла турган эч кимиси жок. Ага кызмат кылууга уруксат бересизби? Расул акрамыбыз өзүңө жакындатпоо шарты менен кызмат кылсаң болот деди. Сахаба аял: О, Расулуллах, Аллахка касам ичем, анын мага эмес эч бир нерсени көздөй жыла тургандай алы жок. Аллахка касам ичем, бул мамилеге туш болгондон бери токтобой ыйлап жатат, көздөрүн жоготуп алабы деп коркуп турам, деди. Күттүрүлгөн өкүм. Акырында бул үч сахабанын чеккен кайгысынын 50-нчү күнү Аллах Расулуна алар тууралуу өкүмүн жөнөтүп мындай буйурду: калып калган үч кишини да Аллах кечирди, анткени ушунчалык демдери кыстыгып жер жүзү бүткүл кенендиги менен аларга тар болду. Жүрөктөрү да аларды кысып кутулуу бир гана Аллахка кайрылуу менен болорун түшүнүштү. Мындан кийин Аллах аларды тообокер болууга жеткирип тоболорун кабыл кылды. Күмөнсүз Аллах тоболорду кабыл кылуучу, абдан мээримдүү. Сүйүнчүлөнүштү. Аллах Таала аларды кечиргенин билдирүүсү менен бул үчөөнүн 50 күнгө созулган ачуу жана кыйынчылыктуу сыноосу бүттү. Расулуллах багымдат намазын окуган соң айтылган үч кишинин тоболорун Аллах кабыл кылганын сахабаларына билдирди. Зубайр бин Авам разиаллаху анха атына секирип минип чапкан бойдон Кааб бин Маликке, Саид бин Зайд болсо Хилал бин Умайяга сүйүнчүлөгөнү учушту. Ошол учурда Кааб бин Малик ойго батып үйүндө отурган. Дүйнө бүткүл кенендигине карабастан ага тар келип рухун эзип жаткан. Так ушул маалда Азрети Зубайр жетип келип сүйүнчүлөгөндө саждага жыгылды. Бүткүл санаасы заматта жоголду. Ошол кичинекей үйү дүйнө сыяктуу кеңейди. Рухундагы кысылуунун ордун кубаныч ээледи. Сүйүнгөнүнөн көйнөгүн чыгарып Азрети Зубайрга кийгизди. Тообосунун кабыл болгонун уккан Хилал бин Умайя да дароо саждага жыгылды. Көп убакыт бою башын саждадан көтөргөн жок. Сүйүнчүлөгөн сахаба айтат: сүйүнгөнүнөн жаным берди го деп ойлодум. Мурара бин Рабиге да башка сахаба сүйүнчүлөп барды. Кааб пайгамбарыбыздын алдында. Кааб бин Малик тообосунун кабыл болгонун Расулу акрамыбыздан өзү барып билгиси келди. Ошон үчүн пайгамбар мечитин көздөй жолго түштү. Жолдо жолуккан ар ким Аллах тообоңду кабыл кылды, сүйүнчү эй Кааб деп айтып жатышты. Кааб мечитке келип салам берип Азрети Расулуллахтын алдында тизелеп отурду. Расулу акрамыбыздын да жүзү кубангандан күлүмсүрөп турду. Кааптын саламын таттуу жылмайып кабыл алды. Андан соң: сүйүнчү эй Кааб, бүгүн энеңден төрөлгөн күндөн берки эң кайырлуу, эң бактылуу күнүң, деди. Кааб бин Малик: о Расулуллах, бул сүйүнчү сенден келдиби же Аллахтанбы, деп сурады. Пайгамбарыбыз: менден эмес, түздөн түз Аллахтан, деди. Руханий кыйналуудан кутулган Кааб болуп көрбөгөндөй ыраазы жана кубанычта эле: о Расулуллах, тообом
kabul bolgonduk üçün Allah menin Rasulü sallallahu aleyhi ve sellem'den yolunda mal mülkümdü sadaka kılıp tarkatıp salayın deyin, dedi. Peygamberimiz buğa, mal mülkündün bir bölügün özüne kaltır. Bul sen üçün kayır duğrak, dep cevap berdi. Hazreti Ummu Gülsüm'dün kaza boluşu. Hicrattın 9. yılı. Hicrattın 9. yılı Resul-ı Ekrem'imizin kızı Hazreti Osman radıyallahu anh'ın cübayı Hazreti Ummu Gülsüm kaza oldu. Cüb kepindigenden giyin canaza namazın Peygamberimiz özü okuttu. Cerge verilgenden giyin kabrının başında bir top uvakıt oturdu. Gözlerinin yaş aktı. Hazreti Ummu Gülsüm Peygamberimizin küçük kızı Hazreti Fatima'dan ulu söyle. Apası Hazreti Hadice menin çoğu Müslüman bolgon. Hazreti Osman Hazreti Ummu Gülsüm'dün balalı bolgoncak. Sakif urusunun ökülçülüğü Madina'da. Hicrattın 9. yılı Ramazan ayı. Urva bin Masud Sakif urusunun en süyüktü başçılarının biri bolgon. Mekke alıngandan giyin Hicrattın 9. yılı Madina'ya gelip Müslüman boldu. Andan giyin urusun İslam'a çakırış üçün Peygamberimizden uruksaat suradı. Uruksaat berilip Taif'ke kaytıp urusun İslam'a çakırdı. Birok hakikatte kabıl kılbay göçörgön sahiptikler tarafından ok camgırının astında kalıp şehit boldu. Urbanın şehit bolgonun kavar algan Peygamberimiz Urba'da Yasin ahlige okşup urusun Müslüman boluğa çakırıp çatıp şehit boldu, dep aytı. Koşunca malumat, Yasin ahli öz komun Hazreti İsa'nın havarilerinin çakırgına kulak saluğa çakırıp, birok komu tarafından şehit kılıngan Antakya elinen Habib Naccar degen kişi. Malumatın ayağı. Sakifter basım astında. Мынашул шейит болуу окуясынан кийин Пайгамбарыбыз сакифтиктерди куугунтуктоону ого бетер арттырды. Бул милдетти мусулман болгон хавазиндердин башчысы Малик бин Авфка тапшырды. Малик сакифтиктерди ушундай бир басым астында кармады дейсиң, чептен сыртка такыр чыга албай калышты. Акыры бул куугунтукто кыска убакыттын ичинде өз таасирин көрсөттү. Сакифтиктер адашкандык жана ширкте жашап, тынчтык көрбөшүн айкын түшүнүштү. Бир гана мусулман болуп тынчтыкка жетерин түшүнгөн сакифтиктер Хижраттын 9-жу жылы Рамазан айында Мадинадагы Пайгамбарыбызга бир өкүлчүлүк жөнөтүштү. Чатырдын тургузулушу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам бул өлкөлөрдүн окулган Куранды уга алуулары үчүн мусулмандар жамаат болуп рухий рахат менен бакты жана тынчтык менен кылган намаздарын көрө алуулары үчүн мечиттин жанында чатырларды курдурду. Аларга көп убакыт бөлүп маектешип исламды түшүндүрдү. Куранды жашыруун үйрөнгөн адам. Усман бин Абил Ас өкүлчүлүктө болгондордун эң жашы болчу. Жолдоштору чатырларга кирген учурда бул жаш жигит Пайгамбарыбыздын жанына барды. Дин тууралуу сөздөрдү угуп, жолдошторуна билдирбестен Куран окуганды үйрөнүп жатты. Адрети Расулуллахты таппай калган учурда Адрети Абу Бакырдан сабак алып жүрдү. Өкүлдөр Пайгамбарыбыз менен сүйлөшүп, мусулман болгон кезде Усман бин Абил Ас Куран окуганды үйрөнүп, бир топ бөлүгүн жаттап да алган болчу. Өкүлдөр намаз окутарга имам сурашканда Пайгамбарыбыз өздөрүнөн чыккан бул жаш жигитти имам кылып милдеттендирди. Сакиф өкүлчүлүгүнүн элине кайтуусу. Бир аз турушкан соң
Abdi Yalil jetektigen Sakif ökülderi musulman bolup Madinadan öz eline kaytıştı. Bolup ötkündürdü, tüşündürüşkündü Sakiftikler musulman boluştu. Lat butun uratu. Sakiftikler özlerinin butları Lat'tı öz koldur menen uratkılar gelbegenlikten Peygamberimiz bul buttu uratu üçün Abu Sufyan bin Harp menen Mugira bin Şuban'a jönöttü. Geçeki gün geçeyin Lat menen Uzza'nın aldında eğilgen Abu Sufyan emi öz kolu menen oşondoy buttu kıyratuğa varattı. Antkene gönülündögü şirk butu urap orduna taptaza tauhid bayrağı turguzulgan. Oşon üçün jönödü olku solku bolgon jok. Abu Sufyan menen Mugira bin Şuba Taif'ke barıp Lat butun talkalap uratıştı. Sakif uğuldarının butu Lat da Tauhid nuru menen uratılgan son Arabistan butlardan jana butkınalardan toğluğu menen tazalandı. Mından giyin bardık joldur Tauhid alamına bağıttalıp mından arı bardık gönüldür ağa baylandı. Hilal urusunun ökülçülügü. Rasulu Akramuzga ant beriş üçün Madinaga gelgen ökülderdin arasında Hilal urusunun ökülderi de var ile. Bular Abdi Avf bin Asram menen Kabiba bin Muharık degen iki kişi bolçu. Abdi Avf joldoşu menen gelip Paygambarıbızdan aldında Musulman bolgondo Paygambarıbız atın kim dep suradı. Abdi Avf dedi. Paygambarıbız sen Abdullah'sın dep atın özgörttü. Elden jardam surağanğa uruksat barbı? Hilal uldarının ökülü Kabisa bin Muharık bir kezde Paygambarıbızga o Rasulullah men uruğumdan bir önü kepil bolup karızga battım. Bol boyunca mağa jardam ber dep jardam suradı. Rasulu Akramıbız Kabisa'nın suranışına makul biraz güt bir yerden zeket gelse karzıngı tölöp berem dep cevap berdi. Andan son ey Kabisa üç avalda bolgon dordon sırt karkılarga elden bir nese suro tuğra mesekenin bil. Birincisi iki kişini ce iki uruğunu ce uruktu jaraştıruu üçün karz bolgon. Ekincisi mal mülkü apattan jogolgon. Üçüncüsü uruğu jana uruğunan akılı jayında üç kişinin güvölügü menen jakır ekenin tastıktalgan. Ey Kabisa, tilemçiliktin mından bölögü aram dedi. Uşintip Kabisa'nın bul suranıçı koomduk jaşoodo maanilüü bir negiz jana ölçömdün payda bolusuna sebepçi oldu. İslam nazarında tilemçilik muhtajdığı bolbostan birödön bir nese suruu eng jaman ahlaktan biri olup sanala. Bul boyunca Rasulu Akramuzdun bir top hadisi var. Abdullah bin Ubay'dın ölümü. Abdullah bin Ubay bin Salul münafıklardın başçısı olçu. Adreti Rasulullah'tın ulu beynesin adamdardın nazarından çürüğü jana İslam'dın önügüsüne toskol bolu jana musulmandardı biri-biriminen uruşturuu üçün kolunan gelgen harakette ömür boyu kılıudan baş tartkan jok. Bul Karasan Atay maksatın işke aşıruu üçün bir kança jalaalarda aittı. Musulmandar jardamga en köp muhtaj bolgon kezde bul kişi birimdiklerin buza turgan hareketlerdi jasadı. Бирок Аллахтын колдоосу жана Расулуллахтын чара көрүүсү жана кайраты менен бул аракеттеринин баары дайыма натыйжасыз калчу. Өзү башында турган уюшкан топтун бөлүп жаруу аракеттеринен улам. Ал тууралуу улуу аяттар а түгүл мунафикун деп аталган өзүнчө сүрө түшүрүлдү. Ушул себептен Азрети Расулуллах буларга каршы дайыма İtiyatlık menen mamile kılıp, al ahvaldarın, işlerin teskep, İslam cemaatının birimdigin jana gömöktöştügün buza turgan plandarına karşı sak boldu.
İslam cemaatının birimdigin bozuş üçün kolunan gelgen ar mümkünçülüktü koldonudan kaytbagan bul kişi Hicrattın 9. yılı Zilkada ayında öldü. Paygamberimizin canaza namazın okutuğusu Abdullah bin Ubay münafıklardın başçısı olup turganda oğlu Abdullah abdan ıklastu cana takva musulman bolçu. Bul ölüktün tirüğünü, tirüğüden ölüktü çıkargan Allah'tın kudret cana akıl manduluğunun bir çağılığısı ile atası münafıklardın başçısı, oğlu mücahit musulman ile atasının ölümü boyunca oğlu Abdullah Hazreti Resulullah'tın aldına çıkıp O Resulullah, göğünümüzü mağa veresiz be, atam da oşon menen gepindeyin dedi. Andan son O Resulullah, anın namazını okup ağa geçirim sorasanız dep surandı. Tangalış duusu, ömür boyu İslam'a karşı plandarın işke aşıruu menen alek bolgon bul kişinin gepindelüsü üçün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem göynügün çeşip Hazreti Abdullah'a berdi de canaza dayar bolgondo mağa kabar bergile namazını okuyun dedi. Hazreti Umar'dın eskertüsü canaza dayar buldu. Peygamberimiz namazda okuğa turup gelatkanda Hazreti Umar arkadan çapanına jarmaşıp Ya Resulullah, Allah sizde münafıklardın namazını okuğa tıyu salgan jok bu? Dedi. Peygamberimiz gülümsürüp Men geçirim suruğdu erkin koyulgan. Men da geçirim suruğunu tandadım. Allah Teala, Habibim, bul münafıktarga kalasan geçirim sura, kalasan surava, alar üçün 70 yolu geçirim surasan da, Allah alardı hiç kaçan geçirbeyt dedi. Andan giyin Resulullah, Abdullah bin Ubay'dan canaza namazını okup, kabrına çeyin vardı. Tüşürülgün ayat. Aradan köp uvak tötpöy, Peygamberimizga ölgön münafıklar tuuraluu Allah'tan tömünkü keskin buyruk berildi. Ölgön münafıklardın hiç kimisine namaz okuwa, kabrında gömülüp jatkanda je ziyarat uwagında turba, antkeni alar Allah'tı jana Rasulu sallallahu aleyhi ve sellem'di tanıgan jok jana fasık bolup ölüştü. Tavba suresi 14. ayat. Mından keyin Peygamberimiz hiç bir münafıktın canaza namazın okugan jok, kabrında bolgan jok. Hikmat, akılmandık. Ömürünün ar mezgilinde İslam cemaatin bölügü hareketlenip yaşagan adamdın canazasına karata Peygamberimizin bul alakasının şek gümönsüz bir kança akılmandığı var. En manili akılmandığı anın tegereginde Toptolgondordun çin dilden ıymanga geltirüülörün kamsızdı öyle. Resul-u Akramıızga göynögün emne üçün bergenin, jana janaza namazın emne üçün okugandığı turalganda tömünkü jooptu bergen. Göynögüm jana aga okugan namazım, anı Robbimden gele turgan azaptan kutkar albayt. Birok men munun artı menen anın uruusunan min kişinin çin dilden musulman bolorun ümit kılam. Çındığında ile Resul-u Akramımızdın Abdullah bin Ubay'a uşunçalık jakşı mamile kılganın görgün min kişi çin diliminin musulman boldu. Munu görgün Hazreti Umar kılganına ökünüp Allah menin Resulü albette jakşırak bilişet degen. Acılıktın part kılınışı. İslam'dın beş şartının biri acılık Hicrattın 9. yılı parz boldu. Çındığında insanlar üçün Mekke'de kurulgan algaçkı ibadatkana bütkül alam üçün ıyık cana tuğra jol. Oşol yerde açık belgilerminin İbrahim aleyhisselam'dın makamı ordu bar. Kim oşol yerge girse kov saludan kovsuz bolot. Mümkünçülüğü jetkenderge Allah razılığı üçün Kaaba'ga
Acılıkka baru milleti cüktöldü. Kim bul parzı kabıl kılbasa, elbette Allah bütkül ağlamdağlarga muhtaç emes, degen manidegi ayatlar Hicrattın 9. yılında türülüp, Hazreti Resulullah kutba okup, Müslümanlarga bul milletlerin mınday bildirdi. Ey insanlar, acılık silerge buyruk kılındı. Andıktan acılık kılgıla, Resul-u Akramuzdun bul tabligine sakvalar, O Resulullah, jıl sayın mı? Dep suraştı. Peygamberimiz cevap bergen jok. Uşul ele suro, sahabalar tarafından üçüncü jolu kaytalangandan kiyin, Peygamberimiz, jok, jıl sayın emes. Eger suroğorgo ooba deyip turgan bolgonumda, jıl sayın acılık kılu sizge parz bolup kalmak, jana silerdin buğa alınar jetpey kalmak, dedi. Peygamberimiz, sahabalarından birine nersene gayra-gayra surap turup alışkanından uşul sabağım berdi. Men bir nerse debesten silerde öz jayıñarga koygon uçurda, silerde meni öz jayıma koygula. Çınında silerden murunku uluttar göp suro bergendiklerinden jana paygambarlarına karşılık körsötüşkendikten kıyratılgan. Oşonduktan men silerge buyruk bergen nerselerde alıñar jetişinçe atkargıla. Bir nersege tıyuu salganımda anı taştagıla. Paygambarıbız bir hadisinde mınday deyip, İslam beş nersenin üstüne kuruldu. Allah'tan başka kuday joktuğuna, jana Muhammad Allah'tın Rasulu ekenine güvölüp beri, namaz oku, zeket beri, acılık kılı, Ramazan ayında oruzu karmı. Paygambarımızın niyettengen acılığın giyinkige kaltırısı. Acılık parz kılınganda Peygamberimiz acılık kılgısı geldi. Birok giyin Baytullah'ta muşrikler de olup, alar anı cılangaç tabaf kılışat. Bul cağday joyulmayınca men acılık kılgım gelbeyt dep azırınca bul kal olsun giyinkige kaltırdı. Çının dile muşrikler tünküsün kabanı ayal erkek aralaş cılangaç bulup tabaf kılışçı. Anısın kabağa urmat de vesepteşçü. Hazreti Abu Bakır'dın acılık amirligine dayındalışı. Resulü Kibriya özü barbağan son, Hicrattın 9. yılı Hazreti Abu Bakır'dı Müslümanlarga acılık kıldır ucuna acılıktın usuldarın üyreti üçün acılık amiri kılıp dayındadı. Hazreti Abu Bakır acılık kılı üçün dayardangan 300 Müslüman menen Madinadan yolgo çıktı. Madinalıklardın ihramga girüü jeri Zulkulayfa'ga barıp al jerde ihramga girip labbayk Allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk inal hamda ve niyamata laka vel mulk la sharika lak dep talbiya aytıştı. Hazreti Ali'nin acı topko jönötülüşü. 300 kişiden tüzülgön İslam'dan algaşkı acılık tobu, Madinadan çıkıp ketkenden bir tobu vakit ötpöy, Bara, Tobu süresi çürüldü. Sahabalar, O Resulullah, bu süreni elge okup beri üçün Abu Bakır'a jönötsöngüz, dedi. Paygambarımız, bu tablikti cemen, ce übülümden biri orunda tusu gerek, dedi. Araplardan ürbadatı boyunca, arganday makuldaşularda, bir gana uru başçısı ce anın tuğandarının biri tüzüp buza alçı. Hazreti Ali tuğandık çağınan Peygamberimizga Hazreti Abu Bakır'dan da jaqınıraq bolgon. Buğa baylanıştu Resul-i Akram sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ni çakırıp Bara süresinin mınabul jazılgan baş jağın jetkir dep buyurgandan kiyin mınday dedi. Kurmandık çalu günü Mina'da çoğuluşkan gezde Elge biyik gün menen jarıya kıl. Bir dağı kapır beyişke gire albayt. Bul jıldan tartıp bir dağı muşrik acılık kılbayt. Eç kim jılangaç boydun Baytullah'tı tabaf kılbayt. Kimdin Resulullah menen gelişimi olsa anın gelişim uvaktısı bütkönçö güçünde olut. Ubaktısız gelişimler üçün
4 ay uakıt berilip, Hazreti Ali emni üçün al jönötülüp jatkanın bilgisi geldi. O Resulullah, men je jaşım ulu bolboso, je sözgö çeçem bolbosom, dedi. Paygamberimiz, munu sözsüz türdö je men, je sen jetkirşin kerek, birok sen bargınım. Allah sözsüz türdö tiliñe jana jürögüñe bekendik rooloyt, dedi. Mundan ulam Hazreti Ali daro Madinadan çıkıp gitti. Janında Abu Hurayra radıyallahu anh'a da bar ile joldu baratkan Hazreti Abu Bakır'a jetip barıştı. Hazreti Abu Bakır ağa, amirsin bi, je kızmatçısın bi, dep suradı. Hazreti Ali, kızmatçımın dep gelgen maksatını aytıp berdi. Resulullah meni elge Barra süresini okup berip, ant iyesine antının toluktalışın kabar veresin dep jönöttü, dedi. Mekke'ge baru. Hazreti Abu Bakır jetektegen algaçkı acılık tobu Mekke'ge sağ salamat kirdi. Hazreti Abu Bakır kutba okudu. Kutbasında elge acılıktın kantı atkarla turganın düşündürdü. Hazreti Abu Bakır kutbasın ayaktagan son Hazreti Ali turup, "Ey insanlar, men silerge Resulullah jibergen elçimin," dedi da Bara suresinin Tövbe suresinin algaçkı 30 je 40 ayatın okudu. Bul sürenin algaçkı 5 ayatının manisi mınday. Bul Allah jana anın elçisinen uwadalaşkan müşriklerge eskertüü, ultimatum. Ey müşrikler, jer yüzünde 4 ay kalgandai gezgile. Çındığında Allah'tan kutula albaşıñardı jana Allah kapırlardı korgılusunda bilgili. Çoğun acılık günü Allah'tan jana anın elçisinin elge bir jarıya. Çındığında Allah jana anın elçisi müşriklerdi korgonu çetke kağat. Eğer tövbe kılsañar özüñer üçün jakşı. Alemi baş tartsañar Allah'tan hiç kutula albaysıñar. Ey Muhammed! Kapırlarga sızdatuçu azap bar ekenin kavarla. Birok, gelişim tüzgön müşriklerden kiyin silerge bir da buzukuluk kılbağandarının silerge karşı bir ögü gömök kılbağandarının gelişimlerinin mönötün toluk bütürgülü. Çındığında Allah takvalardı, gelişim hukukun urmattağandardı jakşı görüt. Iyık aylar çıkkandan giyin müşriklerde kay jerde gösüñer öltürgülü. Alardı tutkunda kıla jana kurçoğu algıla, alardı karmoğdu ar bir jolgo turgula. Eger alar tövbe kılışsa, namazdı toluk atkarışsa, zeket berişse, anda alardın jolun boş koygula. Çındığında Allah keçirimdü, boğru ker. Eger müşriklerdin birösü senden başbağanek surasa, andağa Allah'tın sözün tınşağanga çeyin başbağanek ber. Anan anı koopsuz jerge jetkir. Анткени алар акыйкатты билбеген бир коом. Тавба сүрөсү 1-5 аяттар. Андан кийин Хазрет Али, мен силерге 4 нерсени билдирүүгө милдеттүүмүн, деди жана кайсылар экенин элге жарыялады. Бир дагы капыр бейишке кирбейт. Бул жылдан тартып бир дагы мушрик ажылык кылбайт. Байтуллахты жылаңач табап кылууга болбойт. Kimdin Resulullah menin gelişimi olsa, anın gelişimi o vaktisi bütkün göçeğin güçünde olur. Bulardan sırt karkıları 4 ay o vakit berile. Alemi mından giyin bir de müşrikke gelişim de kurgu da yok, dedi. Hazreti Ali'nin canında Hazreti Abu Hurayra'da yukarıdaki meselelerde uvak uvağı menin elge büyük ün menin cariyalap çattı. Acılıktarın bütürgöndön giyin, Hazreti Abu Bakır, Hazreti Ali, jana sahabalar Madinaga kaytıştı. Hicrattın 9. yılının bölük manilü okuyaları. Urva bin Masud'dun Müslüman bolup şehit boluşu. Urva bin Masud, Taifliklerdin tövöldörünün bulgun. Paygamberimiz koşuğunu menen Taifti kurçoğu algan gezde, al Yemen'den Curaş şaharında bolçu.
Ал жерде Таифти коргоо үчүн таш ыргытуу куралын жана ошого окшогон шаймандарды жасоо өнөрүн өздөштүрүп жаткан. Ал пайгамбарыбыз Таифтен курчоону алып салгандан кийин Таифке кайтып келди. Көп өтпөй Аллах Таала жүрөгүнө ислам сүйүүсүн орноткондо чыгып Мадинага келди. Хижраттын 9-жу жылы Раббиул Аввал айында Расул Акрамыбыздын алдына келип, исламды кабыл алуу сыймыгына жетти. Пайгамбарыбыз бул кадырлуу инсандын мусулмандардын катарына киришине аябай кубанды. Урва бин Масуд Мадинада бир аз турган соң бир күнү пайгамбарыбызга: «О Расулуллах, барып коомумду исламиятка чакырууга уруксат бер», деди. Расул акрамыбыз Таиф элинин текеберликтеринин туткуну болуп мусулманчылыктан качкандарын билчү. Ушул себептен алар сени соо койбойт, деди. Урва: «О Расулуллах, алар мени өз балдарынан артык көрүшөт», деп баргысы келгенин айтты. Пайгамбарыбыз кайрадан: «Алар сени өлтүрүп коюшат», деди. Урва Таиф элинин ага көрсөткөн сүйүүсү менен урматына ишенген. «О Расулуллах, Аллахка касам ичем, өлтүргөндү кой уйкумду бузгандан да тартынышат», деди. Ошентип каалоосун үчүнчү ирет кайталады. Ошондо гана пайгамбарыбыз: «Баргың келсе бар», деп уруксат берди. Урва дароо Таифке жөнөп кетти. Таифтиктерди мусулман болууга чакырды. Текеберликтеринин туткуну болгон Таифтиктер бул улуу чакырууга ок жаадырып жооп кайтарышып, катуу жакшы көрүшкөн Урва бин Масудду шейит кылышты. Анын шейит кетишин уккан пайгамбарыбыз аны менен коомунун ортосундагы абал Сахиби Ясин менен коомунун ортосундагы абалга окшош. Сахиби Ясин коомун Аллах Таалага ыйман келтирүүгө чакырганы үчүн өлтүрүлгөн, деди да кошумчалады: «Үммөтүмдөн Сахиби Ясин сыяктуу кишини чыгарган үчүн Аллахка мактоо айтам». Абу Бакырдын жубайы Умму Румандын каза болушу. Азирети Абу Бакырдын өз ысымы Зейнеп болгон жубайы Умму Руман Меккеде биринчи катарларда мусулман болуп, пайгамбарыбызга ант берген. Азирети Абу Бакыр экөөсүнөн Абдуррахман менен Азирети Айша дүйнөгө келген. Умму Руман Хижраттын 9-жу жылында каза болду. Пайгамбарыбыз көрүнө түшүп ага Аллахтан кечирим тиледи. Маасыларга маск тартылышынын буйрулушу. Пайгамбарыбыз Табук жүрүшүнүн маалында маасыга маск тартууну буйурду. Анын мөөнөтү мусапырлар, жолоочулар үчүн күнү түнүн эсептегенде 3 күн, деч айтканда 72 саат, мусапыр эместерге 1 күн, 24 саат,